максатсыз адам менен сүйлөшкөнчө маанилүү китеп ук. Рух азык YouTube каналы. Жибаргүл Исабаева, Жыландын сүйүүсү, мистикалык фантастикалык роман. Дарактын бутактарындагы чымчыктар чырылдап, туш-тушка учага чышты. Бектемир башын аста көтөрүп, артына кылчайып карады. Бутунун аягында чуалып жан келаткан. Жигит кайра да жакшылап карады. Жан. Жан да башын көтөрдү. Бектемир анын көздөрүнөн кудум адам баласындай чарчап чаалыккан муңайым карашты көрдү. Келдиңби? Деди. Адам баласы. Ушул тапта алардын таг үстүнө айланып, таз жору жүрдү. Жан, кызмын жок кайда? Деди. Бектемир көздөрүн жумган боюнча шыбырап. Сүйлөгөн сайын оозунан шыркырап, ысык жалын чыгып жаткандай туюлду. Жан кышылдап, көмөкөйүндө бир нерсе деп жооп берген окшоду. Кечир, эмне дегениңди түшүнгөн жокмун, деди Бектемир. Жанды кайра да жакшылап карады. Бирок кара чаардан арашылаганыңа рахмат. Бектемир көздөрүн бирде ачып, бирде жумуп, булдуруктап сүйлөгөн болуп жатты. Жан Бектемирдин белин бертинтип алганын түшүнгөн жок. Бир топко чейин күтүп жатып, бир убакта жакындап жылып келди. Эмне дейсиң? Бектемир алсыз үн чукту. Жылан артка баштанып, жүрү дегендей белги кылып жатты. Мен тура албайм. Эми эч качан турбайт окшойм, деди. Анын ишаратын түшүнө койгон жигит. Муну укканда жылан башкача аяныштуу үн чыгарып жиберди. Аяп жатасыңбы? Деди Бектемир. Андай болсо, өйдө жакка чык. Ары бери өткөндөр же мени издегендер болсо, бул жакка ээрчитип кел. Жок дегенде өлүгүмдү алып кетишсин. Ал муну тек гана айтып койду. Болбосо көрүп туруп деле жыландын мынчалык деңгээлде кеп сөзгө түшүнөрүнө ишенчү эмес. Жан Бектемирдин акылын туура көргөндөй, аны бир кылчайып карап алды да ирелеңдеп жар өйдө чыгып кетти. Бектемир жалгызсырай түштү. Оор онтоп күрсүнүп алды. Бектемирди издегендер түз эле жинди чапты карай келатышып, жер койдун жаранканын башына жеткенде аттардын ооздугун тартып жайлап калышкан. Кара терге түшүп, күйлөнүп алган аттары кошкуру катып, таноолорунан буу бүркүп, жер чапчып турушту. Арт жагында келаткандарды күткөндөй келген тараптарына эмерилип карашты. Кандай кылалы? Я, деди. Жакшылык. Ак туякты кое берип көрөлү, деди Мыкан. Бектемир калган жерге барат болуш керек. Чынтемир ыргып түшүп, ак туяктын көкүлүнөн сылап, жалын кашып, жонунан таптап койду да. Бар, бара кой. Бектемириңе бар. Чү, чү, деп сооруга чаап айдап жиберди. Ошону түшүнгөндөй ак туяк башын оңду солду силкилдеткен боюнча жүрүп кетти. Бир топ жерге чейин акшыңдап катуу келген ак туяк артын карап токтоп калды. Ой энең, оттоп жатып албадыбы? Деди Чынтемир атка жини келип. Мээси жок. Жакшылык аны далга таптады. Баары жакшы болот энем, көрөсүң го. Балдар, урушта туруш жок, бөлүнөлү анда. Аскат, Мурат, силер тетиги тарапты карай жөнөгүлө, деди. Баятан айланага дүрбү салып турган Мукан. Тетигинде айланган куштарды көрдүңөрбү? Ии, көрдүк, баргыл анда. Белек, Узак, Асанбек, силер тетигил сүр булут жакта боордогу дүпүйгөн бакты көрдүңөрбү? Көрдүк, көрдүк. Жөнөгүлө. Эмир, жолдош, силер айланып жаранканын аркы өзүнө чыккыла. Эч бир жер көз жаздымда калбасын. Аттан түшүп карагыла. Макул, байке, макул. Чү. Эки улан аттардын башын буруп, айткан тарапты көздөй кетишти. Аңгычы артта калган абышкалардын карааны көрүндү. Чынтемир жакшылык менен Мукандан бөлүнүп, жардын үстүнө келип ылдыйды карады. Жерди экиге бөлүп, тээ алда кайда созулуп жаткан жаранка Бектемирди түүнө соруп алып, ошого да тойбой оозун аңырдай ачып, дагы азык күтүп жаткан ажыдаардай туюлуп кетти ага. Тамагы жашка муунуп, ыйлагысы келе баштады. Жар бойлоп ылдыйды карай басты.
мойнундагы дүрбүсүн ала коюп, тээ төмөн жакты карап, көзүнөн куюлган жашты жеңинин учу менен арчып кетип баратты. Топтон бөлүнүп чыккан Чынтемир улам бир жерден токтоп, дүрбүс алып туруп калган сайын, баягы эле булардын алдынан чыгып, кошо акмалап келаткан жандын чыйпыйы чыгып кетип жатты. Чынтемирдин ылдам-ылдам басып, же Бектемирди карай чапкан боюнча баруусун каалап жатты ал. Жолунан сорок өтүп чыга калып, шаштыргысы келди. Бирок чочутуп алуудан айбыкты. Бектемир! Бектемир! Аулайдын чакырыгы аскаларга барып, чак этип бир тийип, бир канча жолу кайталанып барып басылды. Атаңдын оозун урайын. Аулай актуякка жете келип, эңкейип чылбырдан алып жетелей бастырды. Мал деген малдыгын кылат экен да акыры. Сени шашпа. Балама мени сен табылса, садага чаппасамбы? Карап тур. Алдыда бараткан Чынтемир бир убакта оң капшыты тараптан жыландын ирелеңдеген караанын байкап токтоп калды. Айткандай эле ак жылан аркан бою алдыда кетип бараткан. Жылан да токтоп, Чынтемирди күтүп калган сыяктанды. Чынтемир сынамакка алдыга басты эле жылан да жылды. Чынтемир токтоп калды. Жылан да токтоду. Жан деди Чынтемир. Жан артына кылчайып, дагы эле селейип турган баланы күтүп, чуалып жатып калды. Чынтемир алдыны карай кадам таштады. Жан да алдыга жылды. Ушундан улам Чынтемир анын жол көрсөтүп, ээрчитип жатканын түшүндү. Ушул тапта артта келаткан атасы «Чынтемир!» деди. Чынтемир укпай жаткандай алдыны түп-түстүктеп, кадамын шартылдатып, ылдам-ылдам арыштап кете берип, эми чуркаганга өттү. Арттагылар бирин-бири карашты. «О, Чынтемир!» деди Мукан. Чынтемир карап да койгон жок. «Атаңдын оозун урайын! Буга эмне болду?» Үрпөйө түштү Аулай. «Баргылачы!» Өзү да атын теминип шашып калды эле Чынтемир артына бурула калып, эки колун жогору көтөрүп, каршы терши булгалап койду. Арттагылар сестене түштү. «Бул соо эмес!» деди Аулай. Мукан атына мине коюп, дүрбүс алып, «Ак жылан!» деди аңгыча. «Я! Бектемирдин алдында жан кетип баратат!» «Оо, кудай! Бул эмнеси?» Аулай алдастап калды. «Жакшылыкка болсо экен», деди бирөө. «Эмнеси болсо да чогололу», деди. Дээринен коркок Таңырбай. «Жазгырып барып, баарыбызды жарга салып ийбесин». Муну укканда Абылайдын тулку боюн кара тер басып, көздөрү чыбырчыктай түштү. «Эмне дейт?» деди. Эриндерин араң кыбыратып. Аттан кулап кетчүдөй көзү тунарып ыргала түштү. Балдарымды көздөрү тунарып, майда чыбырчыктан башка эч нерсе көрүнбөй, кулап түшчүдөй теңселип калды. «Эй, Абыке, эмне болуп жатасың? Өзүңүздү кармаңыз», деди Касен Сары. «Балаңызды издейбизби? Же сизди өңөрүп алып, кайра тартып кетебизби?» Муну атайын, Абылайды чыйралтыш үчүн айтты Касен. «Ооба, мен куруюн, мен жакшы эле», эсине келе түшкөнсү да Абылай. «Таргыл мушукталып алсак эмне?» деп үйдү арттагы жаш балдардын бири. Бул сөз Мукан менен Жакшылыктын намысын козгоп жиберди. Биринен бири озуп, алдыга суурулуп чыгышты. Чынтемир артында келаткандарды туюп, бирок кайрылып караган жок. Тек гана эки колун эки жакка жайып, аралыкты сактагыла дегендей белги кылды. Аты жыланды байкай коюп, чакчаңдап үркүп кетти эле, Жакшылык ыргып кете жаздап, аз жерден калды. Мукандын аты да баспай кетенчиктей баштады. Ошондон улам экөө жерге түшүп, «Силер шашпай келе бергиле, биз жөө кеттик», деп чылбырды арттагыларга карматышты. Жылан да жүрүшүн ылдамдатты. Жигиттер баягы бала кезде жанды кубалап чуркагандай ага куйрук улай жүгүрүп келатышты. Балдар жеткенде жар учунда соксоюп отурган таз жорулар калдактап уча качышты. Дагы ошол жору отурган жерден ак жылан жар ылдый кирип кетти. Биринчи болуп жете келип, төмөн жакты эңкейип караган Чынтемир «Байке!» деп ыяралаш бакырып жиберди. «Ата, байкем биякта экен!» Жакшылык менен Мукан жетип келишти. Артта келаткандар жетип жетпей эле аттан түшө чуркашты. Абылай асман жердин ортосунда асылып, туурасынан өскөн карт дарактын бутактарында колу бутун салаңдатып жаткан оолун көрүп, жар ылдый секирип кетчүдөй калдактап калды. «Ата, абайлаңыз!
Чынтемир атасын кучактады. Азыр алып чыгабыз, кое туруңуз эми. Балам, Бектемир, Бекибай, тирүүсүңбү кагылайын. Белги берип койчу. Бекибай, Беки. Көз жашын балбаалатып бакырык салдата. Жан Бектемирдин үстүнөн сойлоп, далысына чейин келди. Бектемир кыймылсыз жата берди. Кулап кетчүгө ийиптенип, төмөн жак деңгээйип карап турган Абылайдын чыдамы жетпей кетти. Чапанын тебетейин чечип, ары жакка таштады. Аркан бергилечи, аркан, деди жанындагыларга. Чынтемир, Чынтемир чуркап барып, канжыгага байланган арканды чечип келе койду. Ата, мага бериңиз, мен түшөм, деди Мукан. Таңырбай жыландан чочуркагандай, балдар, бир аз кое турсаңарчы, деди. Касен Бектемирдин жонундагы ак жыланды өркүтүп жиберчүдөй эки колун жогору көтөрүп кайра түшүрдү. Кыш, деди. Кыш, кыш. Жылан алардын чочулап жатканын түшүнгөндөй кайдадыр сойлоп кетти. Кетти, жеңилиңер түшкүлү, деди Ишенбай. Кимиңер түшсөңөр да Бектемирди жакшылап байлап, арчындап таңгыла, биз тартып алалы. Касендин айтканын баары эп көрүштү. Мен түшөйүн, деди Чынтемир. Кой, калдайган менен жеңилелемин, деди Абылай. Бир чети Чынтемирди түшүргүсү келбегендей, бир чети башкаларга ишенбегендей. Алар антип турууча Мукан белин арканды күрмөп байлай коюп, бир үчүн жакшылыкка, анан калгандарга карматты. Мен болду дегиче акырындан жылдырып кое берип туруңуздар, деди чечкиндүү кыймылдап. Баары дым-дым болуп, анын айтканындай кылып арканды кармап, кыркар тизилип туруп калышты. Мукан жарылды салаңдап түшүп келатты. Жардын боорунан топурак шагыл куюлуп, эмелеки чаң кайып таза турган жер чаңдап кетти. Бир убакта ылдый жактан "Болду!" деди Мукан. Чынтемир жардын учунда туруп, эки жакка ортомчу болуп карап турду. Мукан ала түшкөн аркан менен Бектемирдин санынан, белинен, ийнинен арчындап байлап, аркандын бир учун колуна орой кармаган боюнча Чынтемирге белги берди. Тарткыла, деди Чынтемир үстүнкүлөргө белги берип, жабылып тартып киришти. Аркан сүрүлүп, жогору жылган сайын жардын учу урап, араң турган кум шагыл курулдап, таштардан дүпүлдөп кулаганы угулуп жатты. Бир убакта жардын учунан билегине аркан оролгон бир кол көбөтпөй эле экинчи кол, анан Мукандын боз ала чаң болгон бети башы көрүндү. Мукан чыгары менен калгандары чуркап келип, ылдый жакты карашты. Жер кулап кеткенсип, чаңдан эч нерсе көрүнбөй калды. Бектемир асылып, ылдый баштанып турган бак чаң суюлган маалда гана көрүндү. Бала кандай? Бала, деди ошондо Абылай. Аман байланайын. Аманбы? Аман ата. Оозуңа май кагылайын. Оозуңа май. Жакшылык менен Чынтемир Мукандын билегине оролгон аркандын учун жан талашып чечип алышты. Эми Бектемирди тартып алыш керек. Чынтемир, сен карап тур, деди Мукан. Чынтемир адатынча жардын учунда келип турду. Калгандары Бектемирди тарта башташты. Оо, Кудай айланайын, Кудай, жардам бер. Жаман уулумдун чымындай жанын сактай көр. Кудай, айланайын, Кудай, деп күүрүнүп жатты Абылай. Бектемирдин тулкусу урунган сайын жар жанагыдан да катуураак көчүп, чаң эми жогору көтөрүлүп чыкты. Аз калды, дагы, дагы. Аз калды, дагы. Ии, дагы, деп. Бирок Бектемир жарга сүрүлгөн сайын сай сөөгү сыздаган Чынтемир ыйлай баштады. Бир убакта Бектемирдин тулкусу жар боорундагы урчук ташка урунду да токтоп калды. Оо, Кудай, эмне болду? Деп ыйлады Абылай. Таш чоң ташка такалып калды, деген Чынтемир бир убакта. Токтогула, токтогула, деп чаңырып ыйлады. Тартпагыла, тартпагыла, болду. Эмне болду? Аркан кырчылып атат. Кырчылып атат. Баарынын шаабайлары суу түштү. Жардын боорунан чыгып турган орчугуй кара таштын бычактын мезиндей кырдуу жери аркан сүрүлгөн сайын кырчып кесе баштаган болчу. Эмне дейт кокуй? Деди. Ошону түшүнө койгон Абылай. Кичине, кичине ылдый кое бергиле, деди Чынтемир. Беркилер ишенип ишенбей туруп айтканын аткарышты.
Эми мен жакка бир-эки кадам жылгыла. Бери, бери. И дагы бир аз. Дагы. И болду, болду. Эми тарткыла. Айткандай эле аркан акырындап жыла баштады. Кел атабы, Чынтемир, деди Мукан. Канча калды? Аз калды. Аз калды, деген Чынтемир Муканды чакырды. Муканбайке, Муканбайке. Мукан чуркап келип, Чынтемир экөөлөп, бири Бектемирди ийнинен, бири бутунан кармап, калгандары да жабылып, көтөрүп алып кетишти. Жан бир аз ылдыйлап түшүп барып, жардын боорундагы кичирээ коңулга кирип кетти. Бектемир асылган бак, жардын үстүндөгүлөр дагы бул жерден даана көрүнөт. Кечээ кара чаар менен алышканга толку бою жанчылып, денесинин тиш малынган жерлери тыз-тыз этип ачышкан жандын эч нерсени сезбей, укпай, көрбөй, ушул бойдон былкылдабай тынч атып алгысы келди. Кайдан? Жардын башындагы адамдардын кыжылдак-кужулдагы мыназыр, суурулуп түшчүдөй солкулдаган бак, үстүндө тегеренген таз жорулар, корулдап аккан шагыл, таштардын дүпүлдөгү жанга тынчтык берген жок. Баарынан да Бектемирдин онтогон үнү жадымынан кетпей туруп алды. Балким адамдардын бар жоругуна кайыл болуп, кайдадыр жетип кирип кетет беле? Кызмончок кайда? Кандай абалда жүрөт? Деген санаркоо бар дүйнөсүнө эч тынчтык бербей, жанын кемирип жеп баратты. Бала кезинде жада калса кумурсканы жанына жакын жуутпайт эле. Эми ушунчалык оор учурда аны калкалай албаганына арданып, заманасы тарып баратты. Бир жолу кызмончоктун ооруп калганын эстеди. Ошондо да ал жанды күтүп, денеси от менен жалын болуп, акырында ар кайсыны сүйлөп, ар кайсыны көрсөтүп жөөлөй баштаган. Жан, жан канапа, жанды кетпеде чата, ал учуп баратпайбы? Тигини карасаңыз, деп чочуп тура калып, кайра сулк жатып калып, кара терге түшкөн. Демейде жандын келишин каалабаган Асылбек, жанагы жан деген эме кайда жүрөт эми? Деген анын ушул эле арада экенин билгендей эки жагына кайсактап, келбейби эми? Деген. Ошондо тамдын бурчунан жасап алган кичинекей тешиктен жандын башы кылтыйып чыга калганда жетип келип кызмончоктун көкүрөгүнө башын коюп сулк жатып калган. Анткени ал өзү да кызмончокту сагынып, аны менен кошо ооруп араң турган. Бир караган кишиге ал ооруган кыздын демин тыңшап, денесинин ысыгын, бүт оорусун тартып алып жаткандай, бир караган кишиге кышылдап ыйлап жаткандай эле. Айткандай эле эч нерсени сезбей, шалдырап жатып калган кызмончок кирпиктерин араң жан көтөрүп, оордунан жылмайгансыган. Жан, алсыз колдорун араң жылдырып келип, жандын башына койгон. Асылбек менен Сырга бири-бирин карап, же сүйүнөрүн, же күйүнөрүн билбей турган. Анткени бир топ күн мурун эле Асылбек жанды өзүнчө чакырып алып, мындан кийин бул үйгө эч качан кайрылып келбешин талап кылып, макулдугун алып койгон. Сенин айыңдан кызым адамдардан чыгып, бактысыз болуп калышын каалабаймын. Же сен ошону каалайсыңбы? Деген. Ошону уккандан кийин жан денесин араң жан сүйрөп, айылдан чыгып кеткен. Жандын бир отоло кеткенине кызмончога дегенде ишенген эмес. Бара-бара сабыркап, бир күнү катуу ооруп чыгылып, түн ортосунда Асылбек тамырчын алып келген. Сары оору деген ал кыздын тамырын кармап отуруп, башка дарты жок, сары оору. Айткандай эле жылан келген күндүн эртеси кызмончок куландан соп-соо айыгып, ыргып секирип туруп кеткен. Ой деген кандай күлүк. Заматтын ортосунда ушуларды ойлоп жиберди жан. Эмнегедир өзү да азыр кусаланып, сары оору менен ооруп жатканын сезди. Эгерде азыр кызмончокту бир көрүп, бир эле жолу үнүн укса, анда боору менен жерде сойлогонду мындай кой, аба менен сызгырылып учуп калчудай сезим келди. Бир чети ушул бойдон өлүп калсам жакшы болмок, деди оюнда жан. Анда Бектемир жандын өлгөн денесин чубалтып, кызмончоктун алдына сүйрүп барып таштаса, кызмончок кантет эле? Жок. Андан аркасын жан ойлой да, элестете да албай койду. Ансыз да ата энесинен ажыраган аялуу бечарага андай сыноону ыраа көргүсү, жалгыз калтыргысы келген жок. Ойдон алаксыш үчүн жогору жакты карады. Адамдар бели башынан арчындалып байланган Бектемирди тартып,
жардын үстүнө алып чыгарына аз калган болчу. Ушундан көп өтпөй эле Бектемир жардын үстүнө чыкканын билип-билбей жатты. Ишенбай менен Таңырбай карыя касен сары отура калып, Бектемирди байлаган арканды чече башташты. Балам, балам, Бекибай, кагылып кетейиним, амансыңбы? Атаңды угатасыңбы? Берекем, көзүңдү аччы, сүйлөчү. Абылай баласынын жанына тизеле отура калып, барсайган манжалары менен бети башынан сылагылап, кара жанын карчуруп калдактап жатты. Кулагын көкүрөгүнө төшөп, дем алганын тыңшады. Анан билегин ала коюп, тамырын кармады. О, Кудай айланайын. Ахсар башыл Кудай, Кудай дебиди. Оолунун аман экенине чындап көзү жеткен соң. Балам аман экен. Кудайга разымын. Айланайындар, Кудайга рахмат. Кудайга разымын. Куйрук жалын саксаңдаткан ак туякта ээсине жетип келип жыттагылап, санасы тынчыгандай таноолоруна от бүргө кошкуруп алып, ары оттоп кетти. Абылай баш болуп тургандар эми Касен Сарыны карашты. Аттын көрпөчөсүн чечип келгилечи, деди. Касен Сары алардын оюн түшүнгөндөй. Жакшылык чуркап барып, ак туяктын басмайылын чечип, ээрин шыпырып ала салып, көрпөчөсүн сыйрып келе калды. Тигиндей жая салгыла. Тигиндей жая салгыла, деди Таңырбай ары жакты көрсөтүп. Балдар көрпөчөнү түз жерге алып барып жая салышты. Мукан Бектемирди көтөрмөк болуп аракет кылды эле, Бектемир онтоп жиберди. Оо, Кудай! Кудай! Абылай калдаңдап калды. Бир жери сынганбы? Эмне болгон? Этияттачы айланайын, этияттачы. Касен Сарынын айтканы боюнча Бектемирди баарлап көтөрүп келип, көрпөчөнүн үстүнө жаткырышты. Эриндерин кыбыратып, суу, суу, деди Бектемир. Чынтемир чуркап барып, канжыгага байланган чакан жанашты алып келе коюп, оозуна кичинеден кымыз тамчылатты. Ошого ыраазы болгондой, Бектемир тынч жатып калды. Касен Сары жеңин чыканагына чейин түрө салып, колуна суу куйдуруп жуунду да. Өтүгүн чечкиле, деди. Балдар заматтын ортосунда өтүктүн кончун тилип жиберип чече коюшту. Бисмиллахи рахман рахим, деп дагы алдан эмелерди көрөнүп, Бектемирдин денесин алаканы менен аяр сылагылап, оорусун издей баштады. Буттары таза, көгөргөн, шишиген жери жок. Аман эсен, күңкүлдөдү Касен Сары. Белим, деди Бектемир акырын кыңкыстап. Белимдейби? Белимдейби я? Үрпүңдөй түшкөн Абылай Касен Сарыны карады. Касен Сары баланы акырын капталына кыңайта, колун бел алдына сойлотуп, омурткаларын сыйпалап карап жатып, куймулчактын үстүн көмүрткасынан кетиптир, деди. Я, сыныппы? Эмне болот эми, Кудай? Айгабы я? Басабы? Айтчы. Абылай чебеленди. Кудайдын көзү түз болсо, шыпа кылам десе айгат, деген Касен Сары мындан да маанилүү бир нерсени айта албай жаткандай кайпактай түштү. Эмне? Ачык айтып ак сүйлөчү, Касен, деди Абылай. Мындайга жыландын жүрөгү миңдин бири да уктум эле, деди Касен Сары. Аңгыча ар тараптан татырактатып чаап келеткан балдардын карааны көрүндү. Атаң көрүү, балам атка жакшы элеттиң эмес бере, эзели жыгылып бир жерин майып кылган жок элего, деди. Аларды карап калган Абылай ким бирөөнү күнөөлөгөндөй ызасын ичке жутуп. Тиги капысынан чыга калган го, деди Таңырбай. Ким? Ишенбай карыя аңырая карады. Ким болмок эле? Жылан. Ботом, биз деле аттан түшө калган үчүн калдык го. Ак туяктын үркөгөнү көрүнүп эле турбайбы? Атаңдын оозун урайын, ызырында Абылай. Араң дем алып чабалактап жаткан Бектемир булардын сөзүнө аралашкысы келбей башын чайкады. Не дейсиң, каралдым? Атасы ага үйрүлүп түштү. Азыраак чыдай кой, чырагым, азыр кетебиз. Жан, деп келе атып бир катуу унтуп алды баласы. Тегерек деген үч агышка анын оозун карап калышты. Бектемир андан ары эчтеке айта алган жок. Эринин тиштеген боюнча он чукпай калды. Бая эле сойлоп чыгып, буларды акмалап карап турган жан Бектемирдин жан күнөөлүү эмес. Ал мени сактап калды,
деп айтқысы келгенін, бирок ошого чамасы жетпей жатканын түшүндү. Бирок ошону башкалар туура эмес түшүнүп, тунжурай түшүштү. Абылайдын калчылдаган колу белиндеги канжарына урунду. Карасамда бир койлук алым бар. Жанында кыз мунчогун да жайлап, жүрөктөрүн баламадар кылбасам, Абылай атым өчсүн. Ушуну уккан жан кайра алдый түшүп кетти. Үстүнөн караган адамга кум ташы куюлуп агып турган. Бирок эч качан толбогон бул жер койдун түбү такыр жоктой сезилет. Атүгүл өмүр бою ушул жерде жашаган жанга да азыр так ошондой туюм келди. Ар кай жерде агарып, мал салдын сөөктөрү жатат. Мен өтө коркунучтуу жерде жашайм. Ошондуктан өз мекениме сени алып бара албайм. Деген бир жолу жан кызмончокко. Баары бир көргүм келет. Деген кыз көшөрүп. Анан ал эмне үчүн жинти чаптын анчалык коркунучтуу экенин сураган. Жан ошондо деле оңчулуктуу жооп бере алган эмес. Эс тутуму эми да ушул. Эмне үчүн? Деген суроого улай кайсы бир жыл мурунку окуяга тыг этип такала түштү да жүрүшү жайлап токтоп калды. Түн болчу. Бүбөне эшиктин алдындагы ири муйру устунан жасалып үстү дагы чырпык менен жабылган, жанынан шылдырап билектей суу агып турчу секчеде жаткан. Ай сүттөй жарык болчу. Ошондуктан так үстүнөн секченин төбөсүнө жабылган чырпыктардын арасынан карап жаткан жанга эненин жүзү даптаана көрүнүп турган. Чүңүрөйүп, майы өчүп жылтыраган көздөрүн араң ачып, кан сөлү качып кубарган, эки жагы ичине шимирилген эне ошондо Асылбекти атайын чакыртып алып, кагаздай жуп-чука эриндерин алсыз кыбыратып, каргылданган үнү менен эмнегедир жумук айтып берген. Кызмончоктон далай жолу жумук уккан жан муну да агезде жумук катары түшүнүптүр. Айтор ошол түнү ооруга бараткан эмедей, Асылбек үйдөн түн ичинде жашырынып оордалып чыгып, көчөп үйдө салган Асылбекти жан ээрчип алган. «Балам, бери жакыныраак отур», деген бүбөне. Асылбекти жанына чакырып. Асылбек жакын келип отурганда, «Менин ичер сууум бүтүп баратат», деген каргылданган добуш менен. Бирок 100 жыл жашаган эненин добушунан эч кандай өкүнүүнүн, өксүүнүн белгиси жок эле. Ошондуктан бы жан алардын маегине анчейин деле маани бербей, эненин сөздөрүн бирде укса, бирде укпай көчүлүп жата берген. «Эмесе ук. Баягы катыныңа дем салдырганы мени жайлоого алып барганың эсиңдеби? Ошондо алган аяным бар. Эртең ары карап кетсем, ошону өзүм менен ала кетпешим керек. Бирок бул сырдын да өзүнүн шерти бар, балам. Болбосо ошону деле айтып койбойт билем». Эне Асылбекти караган. Асылбек шертти сактоого макул экенин билдиргендей башын эгеген. «Бул сырды өзүңдөн башка бир да жан укпашы керек. Макул эне, макул. Катының да укпасын. Уктуң бу? Укпайт эне, укпайт. Ошент», деген көктү тиктеген эне. «Маалы келгенде сен да бирөөгө айтасың. Ага чейин оозуңдан чыгарба. Антпесең арты жакшы болбой калат». «Макул. Макул». Ушундан кийин гана бөбөне бир аз жеңилденип алгандай болгон. Көздөрүн жумуп, кудум ошол окуяга өзү кош аралашып жүргөндөй же өз көзү менен көрүп келгендей айта баштаган. Жан ошонун баарын кайра баштан көз алдынан өткөрүп, бөбөненин айткандарын кайра баштан угуп, эстегенге аракет кыла баштады. Бирок ушул убакта «Жан! Жан!» деп жер силкинткен ачуу кыйкырык жыланды селт эттирип жиберди. Эмелеки ойлору быркыранып, чачылып, мойнун созуп, тээ асман тарапка карады. Жар башында Абылай туруп тур. «Жан! Жан!» ыза аралаш кайра да бакырды Абылай. Бектемир
Бектемир өліп қалдыуы?» деген бір қызық сезім жыландың денесін дірілдетіп жіберді. Шашып қалды. Қасен сарының «Жыландың жүрегі керек» деген үні есіне тық қетті. Демек мені ошоғы шақырып жатырса керек. Жандың ойына ұшыл кетті. «Мен Бектемірге жүрегімді берішім керек пе?» Бір жеті бұға мақұлың дөніп кетті. «Же адам емес, жайыбан емес. Ара жолды жашағандан көрі ұшынткені мұң емес пе?» деді ойында. Бірақ бұл қылғаны қызмын жоқты қуантар бекен. Жанының бұл қылғанын ал ертек, жоу мартық қатары бағылар бекен. Же ұтылу, қорқоқтық қатары бағылай ба? Айтмақшы, қызмын жоқ қобылардың кемесі көрек керек. Ал бетте Бектемір. Анткен ал адам да. А бұл кем? Ортадағы бір мақұлық. Ызадан жандың алқымы қысылып, атугүл ысық бір нәрсе қаптап қалғансып, қаректері тұнара түшті. Мұны ал бұға чейін бір ғанша жолы байқаған. Бағымында бұл адамдардың қайғырғандағы, қуанғандағы ұйына ұқшыш болчы. Ұшындай өчірде атугүл құйрығының ұшынан баштап, өйдені қарай жыбылшыған бір жылу ағым жүріп кеткенін сезеді. Денесі балқылдап еріп баратқандай жағымдылық пайда болады. Жанды бұл сезім алдастатып жібереді. Бүт денесі еріп, жоқ болып кете тұрғансып, қорқып кетеді. Емі де ұшыға ұқшаш, бірақ алда қанша жағымсыз нәрсені сезді ал. Башын көтеріп, жоғары жақты дағы қарады. Жардың ұшында дағы екі-үшеу жүріп тұр. Емне деген шешімге келген әлі белгісіз, бірақ адамдар тарапты беттеніп келе берді жан. Емнегедір қызмыншоқ менен байланышқа шығуын ұсамады. Аны жоқ дегенде алыстан болса да оққысы, тойғысы, көргісі келді. Тоқтап қалды. Башындағы айланған бардық жағымсыз ойларды қуалап, ой сезімін жақшы ойлар менен жуып, чайқап, анан қызмыншоқты қарай байланышқа жол ашуын ойлады. Бәлкім мүмкіншілік табылып қалауы деді. Жоқ, үміт ақталған жоқ. Қызмыншоқ аны менен сөйлешуге таяр еместей, аның шақырығын күтпегендей, қабыл алған жоқ. Бұл мәміле жанды оғы бетер ызаланды. Жашағысы келбей кетті аның. Қызмыншоққа жетіп, аның жанында өмір бойы бірге жашап қалуының жолы табылғандай, бір уақытта қуанып кетті ал. «Білем, азыр алдыларына барсам, адамдара дегенде башымды жаншат. Анан көкірегімді тілшетті, жүрегімді өзі алышып, сол қолдап соғып тұрған бойынша Бектемірдің таңдайына салышады. Ошол жүрек бір далай уақытқа шейін Бектемірдің аузында, анан алқымында, аш қазанында соғып тұратта қан жанына бөлініп тарап кетеді. Ошол жүрек менен ал қызмыншоқты сүйет. Мен қандай сүйсем, ал да ошондой жалындап сүйет. Мен қандай аярласам, ал да ошонтип аярлайды. Демек, аны Бектемірдің емес, менің сүйіуім бақтылы оқылады. Қызмыншоқ күйесінің демінен менің демімді, жытынан менің жытымды сезеді. Менің сүйіуім, менің жүрегім Бектемірден қан арқылы айланып жүргенін туяды. Ичел жүрейді. Ал үшін, ұшындай құрмандыққа барғаным үшін разыжылық білдіріп, Бектемірден мен жүрген денесін бекем құчақтап бақыт қамас болады. Қоқыс. Андай болбой. Адамдар қызмыншоқты қошу өлтіріп қойырсачы? Андем не олады? Жардың үстіне шыға қалған жан нес болы түшті. Кече еле мұны менен қармашып жүрген қарашы аржылан, адамдардан алынбай қалған өчі, көксөөсі бар немедей қайрылып, қайра дағы келіп, адамдар менен тірешіп қалыптыр. Жандың денесі чатырап, чыңына түшті. Кече жан ашып қалғанғауы, жебалкем қандай болған күнді да, адамдарға жан тарттыуы, көз ашып жұмғанша қарашы арға ұчып жетіп, тікесінен бойлошып тұрып қалды. Екі оқмыштудай, ызылдаған ұшқырық шығарышып, бір-бірінен көз айырбай, құдым қаққан қазықтай денелері қатып, солқылдап тұрышты. Бұса амда, бір-бірін кешегеден алған қаракет жасашып, тиш салышып, жалп етіп жерге құлашып, бір-біріне оролы, мұнтып салушыдай қысышып, қалчылдашқан қату қармаш басталды. Қарап тұрған адамдар оғылақтап, артқа жыла берішті. Аулай жан талашып, оғлының жанына келді. Қайра қайтып, қолында қанжарын оңдой қармап,
баласы үчүн кармашка түшчүдөй комдонуп туруп калды. Калгандар анын артында. Ишенбай жан талашып, мукандар кеткен тарапты карап. Атаңдын оозун урайындар ушундайда жоголуп кетишет. Алар кергиче бизди жеп кетпесе болду булар, деди. Ыйлап жүйөрчүдөй үн менен. Мылтык кайда? Деди. Коркконунан денесин кара тер басып кеткен Таңырбай алдастап. Авке, мээлегенин жаза тийчү эмес эле. Ушундайда экөөнү тең жайлап салсаңчы я. Бекбайга дары кылсын деп Кудайым өзү алып келгендир да. Ошентсеңчи я. Абылай урас эле дегендей жерде жаткан мылтыгын ала коюп, кармашып жаткан экөөнү карай мээлеп калды. Ата. Ата. Кара терге түшүп чабалактаган Бектемир оор уйкудан ойгонгондой аста кыңкыстады. Атпа. Атпа, ата. Мылтыктын көзөнөгүнүн ичинде титиреген сөөмөйү илинчекти мына-мына басып алчудай болуп калган Абылай мылтыгын ылдый түшүрүп, жеңинин учу менен маңдайынын терин арчып, эмне кылдайсың каралдым дегендей оолуна карады. Ишенбай менен Таңырбай муну анча деле жактырышкан жок. "Эк кокуй," деди Ишенбай. Абылайга нараазы болгондой этегин кагынып. "Эмне деген адам бул я?" Бул кезде жыландар бири-бирин кечигеден тиштеген боюнча сүйрөшүп, сүйрөлүшүп баратышкан болчу. "Ата, жан мени куткарып калды," деди Бектемир үзү үзүп сүйлөп. Карача аржыландан. Мени куткарды. Куткарып? Баласынын тилге келгенине жетине албай кеткендей үйрүлө түштү Абылай. Карача ардан? Кептин чоо жайын түшүнгөндөй жыландар кеткен тарапты карашты. Атаңдын оозун урайын, баламды анын эмне өчү бар экен? Деди өңү түктүйгөн Абылай. Ошо кезде бири-бирин кубалаган жан менен Карачаар кайра берини карай келатышкан. Карачаар кызмынчык эмеспи я? Дебиди Таңырбай. Абылай тура калып, мылтыгын шыкаалап, Карачаарды мээлей баштады. Бир убакта баң эткен ачуу үндөн жинди чаптын жары урап, уюлгуган кара коюу чаң асманга сапырылып, жер койдун ичине алаамат түшүп кетти. Мунун залакасы жыландардын ордосуна да тийип, тээ бийиктен күч менен келип түшкөн койдой, уйдай таштардан бир канча жылан жанчылып да калды. Жыландарды бул окуя ордунан козгоп койду. Ок тийген жер тытылып, алакандай жер оңурая түшүптүр. Карачаар жыландын денеси бир жерде ийрелеңдеп, бир кере карыш мойну менен бөлүнүп кеткен башы бир жерде секирип жүрөт. Жыландын башы эми топулдап, адамдарды карай секирди. Алынбай калган өчү бардай оозун ачып, тилин чыгарып, айбат көрсөткөн болду. Адамдар артты карай кетенчиктеп жылышты. Абылай гана оолун калкалап, калдаңдап канатын жайып кете албай турду. Тагышу маалда тал сүйрөтүп келип калган балдардын аттары кошкуруп, үркүп туруп калышты эле. Аттарынан ыргып түшө калган балдар колдоруна таш ала коюшуп, сыраңдап секирген Карачаардын башын таш бараңга алып жиберишти. Жыландын башы кичинекей үймөк таштын алдында көмүлүп, ың-жыңсыз тынчып калды. Көп өтпөй эле Абылай жыландын тулкусун чапаны менен жаба салып, үстүнөн басып чыгылды да, боорун тилип жиберди. Баары аны карап жарданып турушту. Бир убакта Абылай жыландын денесин узатасынан тилип жиберип, бырчалап кескилеп жатып, издегенин таппай калган балага окшоп, касенди ыйламсырай диктеди. Жүрөгү жокко, каке? Бектемирдин жанына аралжы болчудай, Алладан шыпаа сурап, кара терге түшүп отурган касенди адегенде аны оңурая карап калып, "Тиги ташты ачып карагылачы," деди. Абылай баш болгон жоон топ киши анын айтканына дегенде түшүнө беришкен жок. Бир убакта гана мээсине эми жеткендей Абылай ордунан калдаңдап тура калып, үйүлгөн ташка келди. Жыландын башы таштардын арасынан сороңдоп чыга калчудай
кооптонуп турган балдарда жакындап келип, таш корумду ачып жиберишти. Абылай жыландын кыймылсыз жатып калган башына адатынча чапанын жаба салып, бир топко чейин басып жаткан соң, олжосунун бир жагы үчүн тизеси менен бекем кысып, тизеден чыгып турган моюнду тилеп жиберди. Көп өтпөй эле Абылай солкулдап согуп турган жүрөктү алаканына салып, куангандан алдастап, кара терге түшүп турду. Ок атылганда алда кайда ыргып секирип кеткен жан жакын эле жерде мунун баарын карап жатты. Кечээ карачаар экөө жер койдун түбүндө кармашып жатып, эне жыландын бир булак суудай жыйылып агып, аларды көздөй келе жаткан шоуратын угуп, туш-тушка бөлүнө качып, бири-бирине болгон кектери ичинде букулдап кайнаган жыландар өз-өз жолдоруна түшкөн болчу. Андан кийин жан дароо эле Бектемирди карай ашыккан. Карачаардан мурда жетип, адам баласын коргогусу келген. Эми ошол карачаардын аяосуз өлтүрүлүп, боору тилинип, жүрөгү алынып, адамдардын аны ысуулай дарылыкка колдонуп жаткандарын көрүп, эмнени ойлорун да биле албай, эси эңгиреп турду. Бирок анын карачаардын алдында эч кандай күнөөсү жок болчу. Бар болгону ал ортого арачы болгон. Бир убакта жан селт этти. Башын жерге кое коюп, бир нерсени тыңшап калды. Алдан эне огуп, туюп, айласы кете түшкөндөй анан куйругу менен жер сабай кышылдап ыйлап жиберди. Анткени так ушул маалда ордодон үрккөн жыландар ордунан козголуп, кодун былтыркыдай кыл-кылдап жар уйду агылып, жер үстүнө чыгып келатышкан болчу. Жандан кийин эле аларды аттар сезди. Кошкурууга атып, үрпөлөңдөгөн боюнча алда кайда үркүй качышты. Кээси ээр токумчан, кээси жайдак татырактаган аттардын туяк алдынан сапырылган чаңы менен азынаган ачуу үндөрүнөн талаа түскө аламат түшүп кеткендей адырдын ичи ызычуу эле болуп жатып калды. Жаңы эле ак туякка кызыгып мине калган балдардын эң кенжеси Эрмекта үрккөн аттын түбүндө эбелектей болуп кетип баратты. Эмне болуп кеткенин аңдай албай аңырайган адамдар эми айлана тегерегин чочулай карай баштады. «Жыландар! Жыландар!» деп чаңырып жиберди аңгыча балдардын бири. Жыландардын алды жыбылжып, жар астынан чыга баштаган болчу. Адамдар нес болуп катып турушту. Алардан 5-10 эле кадам арыда карачаардын башы толкусу жаткан. Так ушул маалда тээ айыл тараптан уюлгуган чаң чыгып, тумшуктан бери эмерле чаап келаткан жалгыз атчан көрүндү. Кубалашып келе жаткандай артынан дагы бири пайда болду. Кулактары жапырылып, жал куйругу сапырылып, оозунан ак көөгө куюлуп, алдыда келе жаткан ак туяк. Үстүндөгү эсен эчак эле эбелектей болуп ыргып түшүп жолду калган. Анын ордуна эркек баланын кийимин кийген кызманчок келатат. Арткы карагердеги алымкан. Эртең менен ак туяктын жайдак келгенин угуп, жинди чапта бир укмуштар болуп жатканын сезип, санаасы тынчыбаган кызманчок жинди чапка жөнөгөн. Кызыкесинин багытын баамдаган алымкан жаман уулуна арнап багып жүргөн карагерин токуй салып, ал да аттанган. Жолду табышып, учкашкан экөөнүн алдынан жыландардан үрккөн ак туяк кезиккен. Кызманчок карагерден түшө калып, ак туяктын артынан чуркаган. Чакчаңдабаган жаныбар кызманчоктун үнүн таанып, тээ бир далайга чейин токтоно албай барып, артына кайрылып келгенде келинди жыттагылап, жер чапчып, алдан эне айтып жаткандай азынап турган. Анын минтип экинчи жолу да жайдак келиши жөн эмес экенин түшүнгөн кызманчок атка ыргып минип, камчы артынан камчы уруп, ал учуп келаткандагы кез эле. Жыландардын алдында келаткан эне жылан бир убакта токтоп, артында кыжылдап келаткан жыландарды да токтоткондой башын көтөрдү. Ылдый жактан таштардын тарсылдап кулаганы, кум шагылдын шагырап агылганы болбосо, эмеле шуудураган, шуулдаган бир башкача добуш басылып, жим-жырт боло түштү. Эне жылан алдан эне сезген, туйган окшоп тунжурап, жар үстүндө жабалактап турган адамдарды кыдырата карады.
Алардын арасында кызыл жаян болуп жанчылып, башы үзүлүп жаткан кара чаарды көргөндө, денеси жыйрыла түшүп, ошону тиктеген калыбында көздөрү бир далайга чейин катып калган окшоду. Бир гана Бектемирдин акырын кыңкыстап, онтогону болбосо адамдардын ооздорунан келмелери ыргып, демдерин ичине жутуп турушту. Эне жыландын оор тулкусу эми кара чаар тарапка бурулду. Ушул маалда жан ордунан аткан октой ыргып секирди. Чагылгандай ирелеңдеп, адамдарды ошончалык тездик менен аралап өтүп, ортого чыга калганда жывылжып жылып келаткан эне жылан токтоп калды. Адамдарга бир аз жан келе түшкөндөй болду. Туш-туштан. О, Кудай! Айланайын, Кудай! Жан, айланайын! Деп күйрөнгөн үндөр угулду. Жан ордо жылан менен адамдардын ортосуна арачы болгондой ортодо ышкырап турду. Жыландар тараптан бирөө экөө гана жооп бергендей, сыягы акаарат кылгандай баш көтөрө коюшуп, бирок эне жыландан ыйба кылгандай кайра жыгылышты. Эне жылан менен жан тиктешип калышты. Экөөнүн сөзү бара-бара курчуп бара жаткандай, тулкулары гез-гез калч-калч этип, куйруктарынын учуна чейин титирей түшүп токтоп жатты. Моюндары бирде оңго, бирде солго, бирде алдыга, артка карай ойдолоктоп, кызуу талкууга киришкендей эле. Алдастап өзүн жоготуп, эмне кылып жатканын өзү да билбей калган. Эс акылында бир гана «Баламды сакташым керек» деген нерсе калып калган абалай да, адатынча мылтыгын ала коюп мээлей баштады. Аңгыча анча алыс эмес жерден ак туяктын азынганы угулду. Көл кечип келгенсип, булоолонуп тердеп алган ак туяк буларды аралап кирип келе албай, кош аяктап тура калды. Кызмончок аттан ыргып түштү да, чылбырды таштап жиберип, эми жөө чуркады. Алымканда алда кайдан эле аттан түшүп алып, каргылданган үн менен «Кызмончок! Кагылайын кыз!» деп, кызмончок бир балекетке кабылганы бараткандай, колдорун булгалап, жыгылып туруп ыйлап келатты. Адамдарды, жанды карап кышылдаган жыландардын мойну эми алымкан менен кызмончок тарапка бурулду. Эне жылан менен жан ошондо да бири-биринен көздөрүн тартып ала албай, бири-бирине бир топко чейин байланып турушту да, качан кызмончок аларга аралашып кирип келгенде гана бурулуп карашты. Эки ийнин солкулдата энтигип, күйүккөн келин жыландарды аралап кирип келип, башындагы эски тебетейди колуна ала койгондо, төбөсүнө ороп алган олоң чачы далысы ылдый куюлуп, согончогуна чейин жабыла түштү. «Кызмончок! Кызмончок!» Адамдар жандана түшкөндөй болушту. Жан тикесинен тура калды. Кызмончок адегенде жанды. Андан кийин эне жыланды. Анын айланасындагы чубалжып, жыбыраган макулуктарды айланта карады. Адамдардын бу жолу да калпыстык кетиргенин түшүнгөндөй, жыландардан жан сууга сурагандай жерге тизелеп отурду. Эне жылан да, башкалар да келинди түшүнгөндөй, атуулага баш ийгендей жыбылжышып, айлана тегерегине чогула башташты. Мындайды күтпөгөнгө кызмончоктун эриндери дирилдеп, муун жүүнү бошоп кетти. Бирок бул да көпкө созулган жок. Абылайдын кош ооз мылтыгы оңурайып, бир убакта келин тагы өзүнө мээленип турган Абылайдын кош ооз мылтыгы менен тиктешип калды. «Ата», деди кызмончок шыбырап, акырын баш чайкады. «Кет! Кет!» Көзөнөктү шыкаалаган калыбында калчылдады Абылай. «Желкемдин чуңкуру көрсүн! Кет! Ап кет баарын! Ап кет!» Кызмончок Абылайдын жанындагыларды карады. Бирок адамдардын биринин да түрүнөн, көзүнөн өзүнө карата жылуулук көрө алган жок. Бардыгы тең анын ылдам эле жыландарды алып, бу жерден кетип калышын каалап да, суранып да, талап кылып да жаткандай телмиретиктеп үн сөзү жок карап турушкан болчу. Кызмончок кекиртегине тура калган томуктай нерсени кылк эттирип акырын жутуп алды. Адамдардын кызмончокко карата болгон жер көтөрө алгыс жек көрүүсү аны азыр мына бул буту колсуз макулуктарга кошуп, ошолордун агымы менен
агызып жибериши мүмкүн эле. Бирок кызманчокту ошондон үлпүлдөгөн бир эле үзүм сүйүү кармап турган сыяктанды. Кызманчок мунун кимден, кайдан экенин да билет. Ал аламкандыгы. Бирок андан да башка билинер билинбес өчүп жанып турган, кызманчокко сезилбеген бир үзүм билик бар экенин бул эле биле элек. Кызманчок аяк алдында жыбылжыган жыландарды, жанындагы тынчы кете тыбырчылап, элди тиктеп тирмеген жанды карады. Буту колсуз макулуктар ага боор тартып, мээримдерин төшөп, адамдардын таш боор мамилесинен, ар кандай жосунсуз жоруктарынан арачалоого дап таяр экендигин билгизип, буйрук күтүп, демдерин ичтерине жута ынтылып турушкан эле. Кызмончок жерде жаткан Бектемирге көз жиберди. «Бектемир», деди ал. Башын жерден болор болбос көтөрүп, угуп көрүп жаткандарынын өңү же түшү экенин ажыратып биле албай жаткан Бектемирдин көз алдында мунун баары кылкылдап, чала була элес булас болуп көрүнүп жаткан болчу. Кулагына атасынын «Кет! Кет!» дегени гана ташка тамга баскандай угулуп жатты. Көздөрүн чоңураак ачып, айлана тегереген дааналап көргүсү келди. Кызманчоктун караанын элес булас баамдады. «Кызманчок, кызманчок!» Жерди каптап, кара жабыргадай кыжылдаган жыландардын арасынан кызманчок кошо жылан болуп көрүнүп кетти. Кудум кече эки кара чаардай айбаат берип, атасына кол салганы жаткандай түшүндү. Бир туруп, жыландар кызманчокту тегеректеп алышып, ага сез көрсөтүп талап жаткандай элестелди. «Ата, ат!» деп чулдуруктады Бектемир. «Өлтүр, ата, өлтүр!» Мылтыгын шыкаалаган Абылай баласынын мунусун кызмончокко карай жоруп, ого бетер калчылдап калды. Аңгыча «Жок! Жок!» деп ыяралаш чаңырган аялдын үнү угулду. «Атпа! Атпа!» Жоолугу башынан шыпырылып, эки өрүм куудай чачы жазылып, энтиккен алымкан буларга жетип жетпей, аркан бою аралыкта жер кучактап, көмкөрөсүнөн кулады. «Жеңе! Жеңе!» чаңырып жиберди келин. Айлана кулак мурун кескендей жымырап, бардыгы алымкандын тура калышын күтүп калышты. Бирок аял жыгылган боюнча кайра турган жок. Кызмончок алымканга аттап буттап жетип, эки ининен кармап, өйдө кылууга аракеттенди. Бирок дене башы салактаган жеңеси өйдө турууга такыр аракеттенбей койду. Кызмончок элди карады. Абылай дагы эле мылтыгын түшүрбөй, бирде келинин, бирде жыландардын улам бирин мээлеп, баласын корголоп турган. Таңырбай менен Ишенбай анын артында, балдар Мукандын далдоосунда эч кимиси эч качан козголбоочудай катып турушат. Кызмончок туш-тушка жайылып, жыбылжыган жыландарга, алардын арасында суналган эне жыланга, жанында айланчыктаган жанга «Кеткиле! Кеткиле!» деди энтиге. «Ылдам! Ылдам! Болбосо жайлап салам!» Кызмончоктун эси дартынын баары алымканга ооду. Жыландар кетсе эле адамдардын баары жабылып, алымканга жардамга чуркачудай ойлоду. «Кеткиле! Кеткиле! Кеткиле!» деди келин. Эне жылан менен жанды алмак-салмак карап. «Сурана! Кеткиле! Ансыз алымкан жеңиме кыйын болот! Кеткиле! Кеткиле! Суранам! Суранам! Суранам!» Ошондон көп өтпөй эле жыландар кырашып, кайдадыр ооп кетип баратканын адамдар узата карап турушту. Абылай мылтыгын дале таштабай, аларды артынан шыкаалаган боюнча турду. Качан гана жыландар көрүнбөй калганда, адамдарга жан киргендей болду. Ким кемеси карбаластап, кеткенге камына башташты. Алардын түрүн көргөн кызмончок «Ата! Ата!» деди шашкалактап. «Жеңеме жардам бериңиздер! Жеңеме жардам бериңиздер!» Аны эч ким укпай, көрбөй жаткандай, тыңшап да коюшкан жок. Бектемир жаткан көрпөчөнү
туш-тушунан көтөрө коюшту да, эки аялды айланып өтүшүп, айылды карай жөө жалаңдап жөнөй башташты. «Жардам кылгыла, ата! Ата, жардам кылгыла!» деп жалдыра ойлап, сурана берген кызмончоктун өнү чыкпай калды. «Мухан! Ата! Чыңтемир! Ата!» Касен тауып гана калчылдап, бери мерилчүдөй болуп, бирок ал деле элдин шары менен узап кете берди. Жерге чөгүлүп отура калып, эки жагынан өтүп жатышкан адамдардын улам бирине үңүлүп, жеңесине жан соого сурай берди. «Жеңем дала кеткилечи. Суранам. Жеңем дала кеткилечи. Таштап агылачы. Жеңем дала кеткилечи». Уккан киши болгон жок. Айланып өтүп кете беришти. Кетип бараткандар тээ бир далайга узап кеткенде гана келин ордунан тура калып, дикилдеп бир далайга чейин арттарынан ээрчип, бара-бара өнө таптакыр чыкпай шыурап калды. «Жеңемди ала кеткилечи. Жеңемди ала кеткилечи. Ала кеткилечи». Ал адамдардын карааны узап кеткенде гана токтоп, бир топко чейин узата карап турду да, өзү да азыр күп этип кулап түшчүдөй ыргалган калыбында кылчайып артына карады. Алымкандын жансыз денесинин жанында жан турган. Кызмончок толкундун үстүндө калкылдап тургандай сезди өзүн. Жер чайпалып жатты ага. Көзү караңгылап, башы тегеренип баратты. Дыбыраган муздак жамгырдын тамчылары саамайы ылдый шоргулоп агып, эки бетин, алкымын, мойнун жууп, койну ылдый агып кирип жатты. Жакын эле жерден так төбөсүнөн чагылган чартылдап жиберди. Ушунун көбүн сезип-сезбей эс-мас болгон кызмончок өзүнөн өзү жумулган көздөрү менен чапталышкан кирпиктерине ээ боло албай шалдайды. Жада калса, бутунун учунан жогоруну карай чымыратып, тоңуп келаткан муздун көкүрөк алдына чейин келип калганын туйбай калды. Бар болгон эле сенейип бараткан денесинин катуу бир диртилдеп, титирей түшүп, серпилип алганын сезди да турган жеринде шалак этип кулап түштү. Көп өтпөй эле уюлгуп келген шамал жыгылган келиндин этек жеңин дилбектетип, жанында айланып тегеренип турду да күүлөнүп, коюуланып отуруп, бир кучак куюнга кобулуп алып, адамдар кеткен тарапты көздөй жөнөдү. Куду мөгүнкүдөй бороон улуп келди да, бозадырдын боорун тытмалап, чаңын асманга сапырып жиберди. Эми эле ачык турган айлана тегерекке боз түшүп, топурак чаңдан көз ачылбай калды. Эми эле чайыттай болуп ачык турган асманды кара булут каптап, чак түштү эле караңгы түшүп кетти. Күн күркүрөп, чагылган чартылдап, мөндүр аралаш жамгыр жаап келди. Ар кай жерден аттардын азынаган, иттердин улуган үндөрү угулуп, бектемирди көтөрүп алышып, тумшуктан жаңы эле имерле берген адамдарды бура бастырбай, бет алдыдан урган бороон чапкын жолтороду. Баштарын өйдө кыла албай, бөкчөңдөп келаткан адамдар акыры бети баштарын калкалап, бектемирди ортого жаткыра коюшуп, өздөрү бири-бирин кучактай уй мүйүз тартып чогулуп турушту. Аңгыча асмандан түшө калгансып, булардан анча алыс эмес жерде уюлгуган куюнду байкашты. Турган жеринде ушунчалык ылдамдыкта чимирлеген куюн эми буларды карай келатты. «Оо, Кудай! Айланайын, Кудай! Колдой көр, Кудай! Ла илаха илляллах, Мухаммад расулуллах!» деп биринен сала бири Кудайга жалынып келме айта башташты. Күү менен чимирилип келген куюн үймөлөктөшкөн топко чала була тийип өтүп, асманга карай көтөрүлүп кетти эле, арасынан адамдын тарбалаңдаган колу буту көрүнө түшүп, жок болуп кетти. Адамдар кум учурган алай дөлөйдүн баштарын көтөрүп, өйдө караганга алдар келбей, айрымдары бөк түшүп жыгылып, айрымдары бетин басып, абылай болсо жерде оолун кучактап жатып калды.
Куюн бийиктеп көтөрүлгөн сайын алай дүлөй басаңдап айлана тегерек тынчый баштады. Куйругу кудум ак жыландай ирелеңдеп, жерден араң үзүлүп, улам бийиктеген сайын айылдын четиндеги карчынар делестетип, канат бутагы жайылып бараткан куюнду эм адамдар аңкая карап турушту. Качан гана ал тоонун үстүнө чыгып, көрүнбөй кеткенде гана эстерине келгендей карбаластап, бири-бирин толуктай башташты. Аңгыча Абылайдын абалкысындай эле «Балам, балам кана, кокуй!» деп бакырган үнү жымжырттыкты жарып жиберди. Ким кемеси жанталашып, ортодо оролуп чулганган Бектемирди карашты. Ал ордунда эле жаткан болчу. «Чынтемир! Чынтемир!» Асманды карап, барбайган колдорун жая кайрада баркырады Абылай. «Ата, мен мында турбаймынбы?» Артынан чыккан үнгө жалт карады атасы. Оолун көрүп, куангандан балбаалап ыйлап жиберди. «Ким жок?» деди Таңырбай. «Асан! Асан!» Аңгыча Касен Сары чыйылдап жиберди. «Менин уулум жокко! Менин уулум жокко! Асан!» Ошондон кийин гана адамдар жанагы куюн булардын арасынан баарынын кенжеси Асанды жулап качканын билишти. Аңырайып Асманды куюн кеткен тарапты карашты. Касен Сары чөгөлөп отура калып, башы менен жер сүзгүлөп, Кудайга үнү жете боздоп жатты. «Жана алым канды бекер таштап кетпедикпи, кокуй? Бекер таштап кетпедикпи?» Баятан бери ушуну ойлонуп, ишинен кыжалаттанып, вечер аялдын жерде суналган денесин айланып өтүп кеткенине жүрөгүн мыкчылап, карегиндеги кылгырган жашты сыртка чыгарбаш үчүн эринин кесет иштеп келаткан Касен Сары ушун деп боздоп жатты. «Ошон ала кетсек мындай азап болбойт эле го, кокуй! О, Кудай! Эми эмне кылам? Ой, боормай! Боормай! Эми эмне кылам?» Азыр алардын арасынан бирөө эле үн чыгарса, тең экиге жарылып кетүүгө 50 менен 60тын ортосунда турган табып даяр эле. Керек болсо, ал баятан бери ичинде Абылайдын «Мен өзүм гана» деген өзүмчүлдүгү үчүн тымызын жек көрүп да келаткан. Анткени тиги жерден узаарда алымканды карап койбосом, табыпчылыгым кайсы? Кудайга деле жакпай калат го, деп күңкүлдөгөн Абылай. Арамдан бүткөн эмелерге имерилиштин өзү күнөө деп тыйып койгон болчу. Болбосо бой жеткен бозулан кезинде болочок жарым алымкан болсо деп арзып ак эткенден так эткен, а бирок тартынчыяктыгынын айынан кеч калып башкага алдырып жиберген, атүгүл али күнчө жүрөгүнөн өчпөй калган алгачкы махабатын кантип ушундай учурда таштап жок дегенде башын жөлөп оозуна суу тамчылатып койбой басып кетти десең арман. Алымкан дудук болуп тили ооздон калган кезде да кабыргасы бир катуу кайышпады беле. Атүгүл айыктырып алууга аргы издеп табыпчылыктын артынан түшүп кеткени да ошондон эле го. Алымканга тил бүтүп айыкканын укканы кубангандан буту жер баспай канат бүтүп калбады беле катүгүн. Жолду катар мына ушуларды ойлоп келаткан Касен Сары кызмончоктун жардам сурап кыңылдаган алсыз үнүн уккан сайын жаш баладай баарын таштап салып артына шарт бурулуп чуркагысы келген. Анткен менен «Сакалың өрттөңгүр» дейби деп элден, «Жарыктык киши» дейби деп балдардан тартынган. Ансызда булардын жаш кездеги ашыктык ышкысын билген эмелер эртең эле ушак кылып жиберишмек. Андайда араң турган үйдөгү тажы ал катын мунун кактабай канын ичмек. Ошунун баарына кошулташыл баласын көз көрүнүү алдырып жибергени боорун эзип ботодой боздогон Касен Сары боор токтоп жатып калды. Абылай баштаган эркектер бир топко чейин эмне кылаары түгүл эмне дешерин билбей бири бирин карап үн чукпай турушту. «Бул кызмончок болуш керек же жан» деди аңгыча жаш балдардын бири асманды карап. «Куйругу акчыланга окшошуп кетти го, көрдүңөрбү?» «Касен ага, сабырдуу болуңуз», деди Мукан. Жерде сойлогон табыпты ийнинен кармап. «Асанды да табабыз. Силер Бектемирди алып айылга түшө бергиле. Биз артынан баралы.
анын айтканын баары эп көрүп, ынана түшкөн сыяктанды. Мен да барайын. Мен да барам. Касен сары ордунан тура калды. Баламды издейин. Баламды издейм. Жок, селт этип чочуп кетти Аулай. Биякта балачы дабай жатса, эмне деп жатасың акмак? Кантип таштап кетем дейсиң, э? Касен сары калчылдап, бетинин түгү сыртына чыга түштү. Омо, ел журт. Эмне деп атат буя? Сенин балаң бала, а менин балам бала эмес экен да, э? Оолуң деп сакалын сыйлап койсо, кара муну. Сенин балаңды карайым деп, өз баламды талаага таштап кетишим керек экен да, э? Өгүз. Эмне деп атасың? Ким өгүз, э? Экөө жакалашып, ийиндери менен түртүшүп, тиреше калышты. Кой, койгула. Таңырбай ортого түшө калды. Экөөңдүн тең башыңа иш түшүп турганда антпегиле. Акыл калчап, бир чечимге келели баатырлар. Бир ачууңарды бергиле. Койгула, койгула. Касен ата, сиз да бара бериңиз. Биз Асанды таап, артыңардан батыли барып калабыз. Куюнан чачоң эмес. Менимче алыс тере кеткен жок. Тоо бар эмеспи? Ишенимдүү да, өктөм да унчукту Мукан. Жөнөңүздөр. Ошондон көп өтпөй эле келаткан топ экиге бөлүнүп, кары картаңдар бектемир салынган көрпөчөнү тырбалаңдап, туш-тушунан көтөрүп, айылды карай. Мукан баштаган топ тоонун боору менен кыйгаштап, өрт аянып баратышты. Алымкандын үстүндө айланган таз жорулар эми канаттарын калдактатып, кызмончокту карай учушту. Аны көргөн жан да алымканды таштай коюп, ошол тарапка жөнөдү. Жаңы эле конуп, бирок жакындоого даабай, алыстан айланчыктап, сороктогон куштар жылан келгенде кайра уча качышты. Кандайдыр аяныштуу, ый аралаш кышылдаган жан кызмончоктун бою менен бой болуп, жанына узатасынан жатты да башын анын бүкүлүгүнө койду. Кудум уктап калган немедей анын демин ичине катып, бир топко чейин кыймылсыз жатып, бир убакта сүйүнгөнү да, күйүнгөнү да белгисиз куйругу менен жер чапкылап тура калды. Кудум кишинин муштумундай болгон жумуру башы өйдө койколоктоп, кайра эле келиндин коюн колтугуна кирип, бирде жакасынан, бирде жеңинин учунан чыга калып жатты. Кызмончоктун таштай катып, муздап бараткан денесинен жүрөгүнүн бүлкүлдөп алсыз кагышынан улам бүбенеден качаңкы бир укканы эсине түшкөн болчанын. Ошондо эриндерин араң жан кыбыратып, шыбырап сүйлөп, нурсуз көздөрүн жылтыраткан байбичени тыңшап отурган Асылбек: «Эне, мен анда эмне алышым керек?» деп жардам сурагандай чөк түшүп отура калган. Баятан бери алардын кебине анча деле маани бербей, бирин укса, бирин укпай жаткан жан кошо баш көтөрүп, кудум азыркыдай болуп, же сүйүнөрүн, же күйүнөрүн билбей калган. «Тур уйду, балам», деген эне Асылбекке. «Мени алаксытпа. Айтчумду айтып бүтөлөкмүн», дегендей ишарат кылган. Асылбек тынчы отуруп калган маалда жакын эле жерден шырп эткен дабыш чыгып, байбиче жумулган көздөрүн бүлбүлдөтө ачып кулак төрө калган. «Бу жерде сенден башка да бирөө барбы?» деген анан. Энени шекшиткен дабыш өзүнүк эмес экенин билсе да жан сестене түшкөн. Асылбек эки жакты айланда караган. «Жок, эч ким жок эне, мен өзүм элемин». Эмнегедир эне ишенип ишенбегендей саамга унчукпай калганда, кимдир бирөө муунтуп жаткандай кыйкылдап кыйнала баштаган. Ыргып тура калган Асылбек эненин башын жөлөп, жанында турган кеседен суу жуткурган. Ошондон кийин гана бүбөнө эс ала түшкөндөй көкүрөгүн солкулдата терең дем алып, керээсин айтып жетишпей калчудай шашкалактап: «Эми ук, кызмончокту адамдардын сүйүүсү, мээрими гана сактайт. Анын дабасы ушул гана. Качан экенин билбейм. Бирок бир убакыт келет. Ошондо сен бүгүн мен сага айткандын баарына кайтышың керек.
Ал ошондо гана баарын түшүнөт. Башкалардын өзүнө болгон мамилеси үчүн жек көрбөйт. Таарынбайт. Баарын сабыр менен, акылы менен, сүйүүсү менен жеңип, ишенимге ээ болот. Сүйүүгө арзыйт. Ошо менен бул качаңгы каргыштын силерге керемтеси да калбайт. Ошого чейин бул сыр ичиңде болсун. Болбосо, болбосо эмне? Менин кызым жыланга айланат дегени турасызбы? Эмнеге, эне? Деп жаны түтөгөн Асылбек жер сабап жиберген. Кайсы жазыгым үчүн? Менин кайсы жазыгым үчүн? Ошо жазыгың жок үчүн. Бул сыноо асылдыгы менен, айкөлдүгү, сабыры менен баарын көтөрүп, жугуп тазаласын деп келип жаткандыр сага. Мен аны кайдан билейин? Бирок эсиңде болсун, каргыш деген оңой эмес. Канчалаган доорлор өтсө да, анын кесепетин ушунтип, жазыгы жок болсо да, укум тукуму тартат. Ошондон кийин жан кызмончоктун жыланга айланаар күнүн күтө берчү. Бирок бара-бара мунун тек гана жумук экенине ишенип, эсинен чыгарып койгон. Букулда ойлоп отурган Асылбектин оюна азыр капыл-тапыл эле ошонун баарын эчак эле туюп билип калгансып, жүрөк саада боло берчү сырга түшүп кеткен болчу. Ошону биле койгонсуп, бирок эсиңде болсун. Шертти бузсаң сен да, уккан киши да соо болбой калат. А силер кызмончокко керексиңер деген эне. Бара кой эми, катын балаң күтүп калды го. Ошо кезде шырп эткен дабыш кайра да угула түшкөн. Эне бул дабыштын кимдики экенин билгендей, нараазы болгондой эриндерин бүлкүлдөткөн. Тилиң боолгор, тилиң боолгор. Ал тилиң боолгордун тиги алымкан жеңе экенин булак этип көрүнө түшкөн этегинен таанып калган. Алымкандын кийин эмнеге тили буулуп калганын, эми эмнеге минтип кызмончок менен кош азап тартып, денеси айталаада жатканын, атыгүл Асылбек менен сырга эмне үчүн кызмончокту жалгыз калтырып, өмүрдөн эртелеп кете беришкенин да жан ошол жомокко жоруп, ошол укканынын баары эми чындыкка окшоп баратканына ишенип да, ишене албай да турду. Бүбөне, бүбөне, ата, апа, анын оюн окугандай эми эриндерин кыбыратты кызмончок. Жеңе, жан, жан. Уйку сонун ортосунда, жок, уйку сонун эмес, бири бирине такыр кооушпогон эки дүйнөнүн ортосунда жаткан келиндин сезим туюмуна жакын адамдарынын карааны элес булас келе калып жаткан болчу азыр. Жандын эс тутумундагы ушул окуя эми эле ойлогонунун баары экөөнүн бири бирин туюп сезүү жолдору аркылуу келинге тийип кагып өтүп жатканын жылан билген жок. Жеңе, жеңе, кыңкыстап жиберди кызмончок. Жан эсине келе түшкөндөй алымканды карады. Аялдын денесине таз жорулар калдыктап коно баштаган болчу. Жандын айласы кете түштү. Аалы учуп эми алымканды көздөй жөнөдү. Кызмончок бир катуу унтуп алды. Анткени жыландын узап кетиши менен бүбөненин жомогу да көз алдынан жоголуп кетти. Анан андан ары эмне болду эле? Эмнеге баары бүдөмөк? Эмнеге баары туман? Өзүнүн бар жоктун ортосунда асылып турганын сезген келин ушинтип жанталашып жиберди. Жан, ата, ата, баарын кайра чакырып, окуянын андан аркы чоо жайын уккусу, билгиси келди. Эне, жеңе, жеңе. Бирок бусаа маны алар эмес, кандайдыр түшүнүксүз, бейтааныш күлүкүлөр, бейтааныш туюм, быкылдаган бейтааныш дүйнө курчап, кай жаккадыр оп тарта баштады. Асман жердин ортосунда асылып тургандай, тырпырап жатып, үзүл-кесил пайда болуп калып жаткан белгисиз жарыкты да көрдү. Бирок анын кимдики, эмненики экенин ажыратып биле албай жатты. Кимсиң? Кимсиң? Деди туюмунда. Анын жакыныраак келишин каалады. Белгисиз караандан тирүүлүктүн илеви, жанды магдараткан жылуулук келип жаткандай болду. Ошол караандан чыккан күн нуруна окшогон тарам-тарам желелер кызмончоктун көкүрөк көңүлүнө төгүлүп түшүп,
муздак дүйнөдөн талашып, арачылап жаткан сыяктуу эле. Бул тирүүлүктүн болгондо да адамдын мээрими сыяктанды. Бул ким? Ата, апа, деди кызмын жок. Бектемир, жан. Жок, алар да эмес. Жеңе, жеңе, жеңе. Жеңесинин ошол эле арада жүргөн үрүл-бүрүл көлөкөсүн көрдү. Бирок ал да муздак, нурсуз эле. Адырдын үстүнө чыкса эле Асанды таап алчудай антаңдап калган жигиттер шалдайып эле туруп калышты. Бул жерде дегеле эч качан эч нерсе болбогондой, эчендеген мезгилдерден бери эле так ушул боюнча тонжурап, тынч жаткандай, бозорогон боорун күнгө кактап, демин ичине жутуп, жымылдап туруптур. Жигиттер бири-бирин карашты. Кайдан издейбиз? Дебиди, каңырыгы түтөй түшкөн калыс. Мукандын көз алдына жинди чап келди. Кээ учугу так ошол жакта жаткандай жүрөгү мыкчыла түштү. «Кеттик», деди. Эми кайда барыш керек экенин билгендей жол баштап. Аңгыча балдардын бири «Куюн! Куюн!» деп кыйкырып жиберди. Уландын сөөмөйү көрсөткөн тарапты карап калышты. Айткандай эле, булардын так ошол жинди чапка барчу жолунда чубалжып, Асман жердин ортосунда созулган куюн турган. Түтүн эмеспи? Дешти балдар. Дүрбү салып караган Мукан. Жок, деди маанай түшүп. Али күчө куюндун ичинде жүрсө, Асан байкуш суу болбой калды го. Анын оюн калыста айтты. Кетти кылдам. Бирок алар канчалык чуркаганы менен жол арбабай куюнга жете албай баратышты. Бир карасаң, Бир эле орунда тургандай көрүнгөнү менен эмнегедир булар жакындаган сайын алда улам жылып, арылап бараткандай эле. Балдардын арасындагы улам жыгылып, улам туруп келаткан баарынын эң кенжеси чабалырагы эсен бир убакта көмкөрөсүнөн жыгылган боюнча турбай калды. Адатынча анын тура калып чуркашын күтүп, тээ кыйлага узап кеткен жигиттер кайра тартышты. Улан, сен мунун жанында кал. Эриндери кара көк тартып, бүт денеси менен дем алып, кыйналып калган эсендин тамырын кармап туруп, ушинтти Мукан. Мындан ары бара албайт. Өзүнө келген кезде ылдый түшө бергиле. Муну жан эле калтырып койбойт белеңер. Бир кызык нерседен куру калып жаткандай буркойду улан. Мукан куюн тарапты карады. Кеттик. Биринен бири озуп, эрбеңдеп бараткан эки караан бир убакта жайлап тушалып калышты. Анткени азыр эле жардын кылдаучуна жетип, Титиреп турган куюн жер куюга түшүп кеткенсип, көздөн кайым болуп кетти. Асан менен аталаш бир короодо чоңоюп өскөн калыс жер муштагылап өкүрүп ыйлай баштады. Калыс ийнине колун койду Мукан. Сабыр кылалы досум. Кантип? Кантип сабыр кылат? Ботодой босоду калыс. Мен аны мына колдорум менен көтөрүп, мойнума отургузуп ойнотчу эмес белем. 10 гүлүнүн бир гүлү ачыла элек эмес беле? Айтсаң. Кант эле калыс. Жаң эле. Жаң эле кыз сүйө баштаганын айтып, чоңоюп калбады эле. Эмнеге? Канты ушундай болсун, я? Канты кимдир бирөөлөрдүн кылганын эмнеге күнөөсүз адам тартышы керек, я? Эмнеге чын темирди? Жа улайды алып кетпей, башканы курмандыкка чалат, я? Кыз мончок, эмнеге ушинттиң, я? Кыз мончок, эмнеге ушинттиң? Тур, калыс. Тизелеп отурган калысты колтугунан сүйөп, өйдө тартты Мукан. Асандын дайын ары билин электе жаман жүрөнү баштабачы. Тур, издейли. Кайдан? Жинди чаптанбы? Жер койдун түбүнөнбү? А балким
Ааламдын аркы четин алып кеткендир. Аякка да барасыңбы? Кылыс бир чети ызалангандай, бир чети мыскылдагандай, мыйыгынан жылмайып, ыяралаш кыйкырды. Издейли деп коёт дагы. Кайдан? Кайдан издейт? Эмне кылдыйсың? Эмне кылдыйсың? Мукан да кыйкырды. Мунун баарын мен кылгансып, мунун баары мен үчүн болгонсуп сүйлөйсүң да. Чындап эле калыс эсине келе түшкөнсүдө. Болуп тур, деди Мукан. Чындап эле. Сен бул жерде отура бер. Анан эс алганда айылга түшүп барда алаканыңды жайып карап тур. Мен кеттим. Мукан куюн түшүп кеткен тарапты көздөй, ишенимдүү, чечкиндүү жүрүп кетти. Далайга башын салаңдатып, үңүлдө отурган калыс бир убакта көз жашын арчыды да, Мукандын артынан жөнөдү. Күйүгүп энтиккен Мукан жардын кылдау учуна токтоду. Алдыда ааламды оп тартып алгысы келген ажыда ардай оозун аңырайтып, бир учунан бир учуна ат чабым жер куй. Кокус азыр жаза басып, буту тайса эле түп-түз ошонун алкымын карай зымырачудай. Антсе да дүрбүсүн кош карегине коюп, Асанды так ошол ажыдаардын оозунан таап алчудай, анын оң кол чоң колун, көзү жеткен жердин баарын калтырбай караганга аракет кылды. Ичиндеги көлөкө тереңдик улам арлаган сайын коюланып отуруп, түбү капкара караңгыга айланып кетчү жаранканы үстүнөн өңүлө карай берип, бир убакта көзү карыгып, башы тегерене түштү. Артынан жете келген калыс: «Эмне?» деди акактап. «Эмнекен? Я, эмнекен?» Мукан унчуккан жок. Ааламды айланта карап жаткандай тунжурады. Канчалык карагысы келбей жатса да, алымкан менен кызмончок калган жакка көз жиберди. Эки аял эки жерде жаткан болчу. Ортосунда сороңдоп, жан жүрүптүр. Дүрбүнүн көздөрү алардан бат эле ары жылып кетип, бир убакта ары да, бери да кетпей катып калды. «Эмне? Көрдүңбү?» дебиди ошону байкай койгон калыс. «Айтпайсыңбы?» Мукандын колунан дүрбүнү жулуп алды. Асанды шамал ойготту. Бир азга тынчый калып, бирок кайра эле ызылдап келип, бети башын аймалап, багалек жеңин үзүп алчудай делбектетип, түрткүлөй баштады шамал. Эмелекки булутка оронуп алып, тоолордун үстүндө учканын да, атүгүл ага чейинки окуянын баарын кызмончокту да түшүндө көргөндөй сезип, кайра уктап калгысы келгендей, көздөрүн ачпай, мемиреп жата берди улан. Эсине кызмончок түшүп кетти. Кызмончок тууралуу айылдыктар жакаларын карманып, арганда эмиш-миштерди айтышкан сайын күчөп, атүгүл 3-4 жаш кичүү экенине карабай, тестиер кезинен эле ага болгон ышкысы бар. Бирок кызды канчалык жакындан көргүсү келгени менен, антүүгө оңой менен деги эле эч качан мүмкүнчүлүк болчу эмес. Кээде бозболдор чогулуп отуруп алышып, ушул кыз тууралуу сүйлөшөр эле. Арасынан бирөө жарым кызмончок жөнүндө туура эмес сөз айткан болсо, жакалашып, мушташканга чейин барчу. Анткен менен ошол балдардын баары эле бул табышмактуу кызды көрүүгө куштар экенин билчү. Ошондуктан алар да кээде Асандын: «Жүргүлө, Асылбек атаныкына барып, кызын көрүп келебиз» деген сунушун эч кимиси жерге ташташчу эмес. Ким кимиси ошону каалап тургандай: «Жүргүлө, кантип?» деп кубанып кетишер эле. Эмелекке жакалашкандарын унутуп, балдарынан уй мүйүзү тартып, бирге калышып, Асылбек атаныкына баруунун ар кандай айла амалдарын ойлоп таап, шадыраңдап жөнөп калышчу. Башкаларды ким билсин, бирок жолду катар Асандын жүрөгү элеп-желеп болуп, эмнегедир кара терге түшүп кетчү. Кызмончокко кокус жолугуп калчудай. Балдардан өзгөчөлөнүп көрүнгүсү келип, алдыга түшүп алчу. Мындай жүрүш канча ирет кайталанганы менен кызмончокту дайым эле көрө алышчу эмес. Бир күнү балдар эшиктин алдында топтошуп, күбүң шыбың болуп, короонун ичин шыкаалап турушканда, булактан келаткан кыз делдеген балдарды караптай койбой,
тек кана суйкайган калыбында короого кирип кеткен. Балдар эс учтарын жээлекте үйдөн анталаңдап Асылбек чыга калганда: «Ой, эмне турасыңар? Тарагыла! О, чычымдар десе!» деп жерден таш алып урчудай болуп буларды кубалаган болчу. Асылбек деле кызмончоктун айылдын балдары, кыздары менен ойноп, аралашып жүрүшүн жан дилинде канчалык каалаганы менен ага мүмкүн эмес экенин билчү. Анткени бала жылан айбандык кылып, бирде болбосо бирде балдарга залакасын тийгизип коёбу деп коркчу. Ата-энесинин андай аракетин булар түшүнүп коюптурбу? Кыйла жерге чейин дыргаяктап качып барышчу да Асылбекти жек көрүп, ашатып сөгүп атышчу. Бирок бат эле баарын унутуп салышып, кызмончоктун сулуулугу тууралуу биринин оозундагы сөзүн бир жула качып айтып түгөт албай жатышар эле. «Эй, кирпиктери мумундай ийилип турат экен, э?» дейт Болот деген бала колу менен өз кирпигин чубап узартып жаткандай көрсөтүп. «Мойну ушундай узун турбайбы? Көрдүңөрбү?» дейт бирөөсү. «Анан бети аппак экен, э? Я! Эй, этеги менин колума тийип кетпедиби кичин эле? Ой, калпычы, койчу! Өлүп кетейин!» Андайда сан кызмончокту балдардын баарынан кызганып кетчү. Алардын ичин күйгүзүш үчүн кызмончокту буга чейин канча жолу жанынан көрүп, суусун көтөрүп келгенин, алган эмес ырдап бергенин, кызмончок бети арчысы менен чекесинин терини арчып, бетинен сылап күлүп койгонун, Асылбек ата деле эчтеке дебегенин, айтор кыялында жашап жүргөн жомокторунун баарын чынга айлантып айтып берип, балдардын оозун ачырчу. Адегенде ага баары ишенип, балдардын арасында аброй да күтүп жүрдү. Балдар түгүл, кызмончокту айылдын кыздары чоң кичине дебей биринчи жолу баягы бүбененин бейит башында көрүшкөн. Анда деле Асылбек менен Сырга кызын ээрчитип, элдин эң артында келип, бат эле шашкалактап кетип калышкан. Андан кийин эл Асылбектин үй бүлөсүн таш бараңгаларды, жыландардын ордосу айылды каптап келгенде гана даана көрүшкөн. Ошол кеч күздө кызмончоктун Бектемирге турмушка чыкканын угуп алып, Асан жылаң айлак, жылаң баш кар кечип үйдөн качып чыккан. Улам үйдөн, айылдан алыстаган сайын катуулап ыйлап, акыры өпкөсү көп баса албай калганда гана токтоп, кимге таарынганын өзү да билбей, тедалайдан кийин үйгө кайтып келген. «Абылай баласына кызмончокту алып берет экен» деген эмишке дегенде ишенбей, акыры эл менен кошо тойлоп жүрүп келген ата-энеси, Асандын денеси от менен жалын болуп, ооруп калганын түндүн бир окумунда араң байкашкан. Кызмончоктун жуан болушу менен эс акылында: «Болду, баары бүттү, өтүп кетти» дегени менен жүрөгүндө сакталып калган алгачкы сезимден, кызганыштын тагы кызмончоктун колунан чай ичкен күндөн баштап кайра жаңырган. Анын турмушка чыкканынын бир жакшы жери, кызмончок мурдагыдай эч кимге табышмак болбой, эч кимден жашырынбай калган эле. Мунун бирден бир себеби баягы күздөгү окуядан кийин жан сакчы болуп алган жылаандын кетиши экенин баары эле билчү. Анын үстүнө Эймал кадыресе үй бүлөнүн мүчөсү. Айтор Абылайдыкы келин алгандан бери алардын үйүнөн киши үзүлбөй, айылдын чоңу кичинеси, аял эркеги дебей келин көрдү кылып кайра кайра эле келе беришчү болгон. Ошолордун арасында боз балдар да бар эле. Кызмончок сунган чайдан шорулдата ичишип, жеңенин кирпигинин ирмелишинен тартып, анын бар кыймыл аракетине карек түшүп, эстери ооп отуруп кетишчү. Атүгүл кызмончокту караган боюнча катып калган Асанды балдар бышкырып күлүп, чыканак менен түрткүлөп ойготушкан бир жолу. Ошондон кийин Асанды мүнөзү өзгөрүп, ойлоо тартып чүнчүп кеткен. Ар кайсына шылтоолоп, Чын Темирге бара берчү болгон. Андан жеңеси жөнүндө кыйытып сурап алып, ал тууралуу уккан ар бир сөздү көкүрөккө уялатып, кыялында жумокко айландыар эле. Ал эми кечээ кызмончоктун жоголгондугу тууралуу жаңылык анын жан дүйнөсүн жанчып жиберген болчу. Алапайын таппай кайсактап калган. Элге кошулуп Бектемирди издеп чыкканы менен кайда кетип калды экен байкуш? Же жыландарга кетип калдыбы? Деп санаа аркай берген. Анан эмне болду эле? Бети башын топурак кум менен чапкылап,
жада калса ой сезимин кошо сапырып, көз алдындагы элестерди жулаг ачып, атайлап эле кулагында ызылдаган шамалга итеркей келди анын. Канча жолу бетин катып, көмкөрөсүнөн оодарылып жатып алгысы келип, бирок бул кетсе эле ойлорунун бардыгын жоготуп алчудай, кыймылдабай, көздөрүн ого бетер бекем жумуп, андан ары эмне болгонун эстеди. Кызмончок кудум жыландардын ханышасындай кой коюп, кыжылдаган макулуктардын арасында отурган элестеди. Кулагына кошооз мылтыгын ошолорду карай суройтуп сунуп, калчылдаган авылайдын кышылдап, тез-тез дем алган огулду. Анан эле кайдан жайдан пайда боло калып, эт бетинен кулап түшкөн алымкан, көбөтпөй эле байкуш аялдын башын жүлөп, колтугунан көтөрүп тургуза албай, адамдардан жардам сурап, ыйлап отурган кызмончок. Кырашып, кылкылдап көчүп бараткан жыландар. Ошону гана күтүп турган адамдар Бектемирди көтөрө калышып, алымкандын денесин кучактап, жардам сураган кызмончокту айланып өтүп, адамдар айылды беттенип кетип жатышкан. Канча рет адамдардын арасынан суурулуп чыгып, байкуш кызмончокко учуп жеткиси келип, обдулуп барып токтогон. Боорукерлик, кайрымдуулук издеп атасын, агасын, башкаларды караган. Анын мындай аракетин байкаган атасы тынч тур дегендей билегинен кармап, катуу-катуу кысып койгон. Анткен менен Асан атасынын көзүнүн кычыгынан тыып этип кулап түшкөн тамчы жашты көрүп койгон. Артына кылчайып карагысы, булардын тоонунан бөлтөтө бөлүнө качып, кызмончокту карай чымылдап чуркагысы келип, бирок атасынан, жанындагылардан жазганып, алсыздыгына өзөгү өрт менен жалын болуп ыйлап бараткан. Кантет, чоң эле бала кантет. Аны алдыртан байкап келеткан атасы баласынын эмнеге ыйлап жатканын түшүнбөсө да ушинтип зекип коюп аткан. Бектемирге боор ачып, же бала неме катуу коркуп калса керек деп болжусо керек баары. Аңгыч эле бура бастырбай, буларды бет алдынан бостогон бороон чапкын тосуп жолун тороогон. Көзгө көрүнбөс таш дубалга кептелип калгандай, алдыга жыла албай, алган эмес шамалдын күчү агымы менен келген жактарын көздөй, бир топко чейин түртүлүп, дикилдеп, чуркап барышып, анан бирин-бири кармап, оорулуу адамды ортого жаткыра коюшканда үй-мүйүз тартып чогула калышкан. Ошондо да артына кылчактап турган Асан бир кызык көрүнүшкө кабылган. Аларды карай, чымын куюн болуп келаткан зор ак жылан буларга жетип жетпей, чимириктей чимирилген куйруктуу куюнга айланганда Асанды заматта ымыркайдай бооруна ороп чулгай коюп, жерден тап-так көтөрүп алып, асманды карай алып учкан. «Ата! Ата! Ата!» деп тыбырчылап, кыйкырып бараткан сыганал. Бирок үнү сыртка чыкпай, ичинде калып жатканын сезген. Ал андан аркасынын үңү же түшү экенин ажыратып биле албай калган болчу. Жерден канчалык алыстап, бийиктеген сайын ылдый жакта калгандар улам кичирейип, адамдардын жанарагы эле калдайган калың тобу алакандын отуна баткыдай бир ууч болуп кичирейип отурган. Анан андан кийин эмне болду эле? Билбейт. Эч нерсе эсинде жок. Бир билгени ушул жерде жатканы. Шамал басылып, кулак мурун кескендей боло түштү. Алдан эни сезгендей жүрөгү дүкүлдөп, муундарын билинер-билинбеген калчылдак басып кетти. Өзүнө кудум жымжырттыкка сорулуп бараткандай сезилди. Көзүн ачканча сулук жаткан денесин, буту колун кыймылдатканга тура калганга шашты. А дегенде ээн тала эрме чөлдө калгандай көрүндү. Асманда калдакта учкан карга кузгондан жерде өзүнөн башка жан жоктой сыяктанды. Анткен менен денесинин ооруксунганы деле билинген жок. Колдору менен ар кай жерин, бети башын сыйпалап көрдү. Эч нерсе болбогондой, баары жайында окшоду. Жаткан жеринен тура калып, айланып тегеренип, туш тарабын карады. Эмнегедир көзү каныккан сайын бул жер ага тааныштай көрүнө баштады. Кайда жүрөм? Кай жер эле? Бул жерди эми эмес деп тааныган сыяктанды. Жинди чап! Энтигип, көкүрөгүн солкулдата, бат-бат дем алып, кай тарапка чуркаарын билбей жаткандай октоло түшүп, карга козгон айланган тарапты көздөй, чымылдады анан. Айткандай эле, анча деле алыс эмес жерде жаткан караганды көрдү. Ызылдаган шамалда жер куйга түшүп кетип,
Эмиле араңдан зорго чыгып келгендей, дагы ошол асан бараткан тарапты карай беттенип, кудум уланга бүткөн кош канаттай алы учуруп, тең жарышып баратты. Дүрбү салып турган калыс бир убакта куангандан калчылдап кыйкырып жиберди. Асан! Асан! Кана берчи! Дүрбүн ала коюп караган Муканда куангандан кыйкырып, калысты кучактап калды. Тирүү! Тирүү экен! Асан тигилерге жетип жетпей кадамын жайлатты. Колдору туш-тушка жайылып, мойну башы шалактаган аялдын кош аягын жан толкусу менен бириктире ороп алып, кызмончокту көздөй имерип, сүйрөп жаткан болчу. Жыландын бул аракетин нес болуп карап турган улан. Бирок аны азыр жандын күчү кызыктырган жок. Ал аялдын денесин кайда, эмне максатта сүйрөп баратат? Мына ушуга жооп таба албай чайнала түштү. Ал экөөнүн үстүндө айланган таз жорулар эми кызмончокту көздөй учуп, кызмончокту көздөй учуп конуучудай калкылдап калган кезде жан жүгүн таштай коюп эми ошол жакты карай кетти. Жыландын эмнеге убараланып жатканын ошондо гана түшүнгөн Асан адам туруп ушу макулукча боло албаганына арданып, өзүнөн өзү корунуп, кибиренип кичирейип кемсине түштү. Ошого эле уда эсине коркунучтуу бир нерсе түшүп кеткендей же бир жамандыкты сезгендей денеси дирт этти да кызмончоктун кыймылсыз жаткан денесин тиктеп калды. Кызмончок! Кызмончок! Ыяралаш бир катуу бакырып алды анан. Жерге отура калып кайра турду. Өпкөсү көп, эми түз эле ошолорду карай чуркады. Жаны кейигендей кышылдаган жылан келиндин бооруна жарым жартылай сойлоп чыгып, бир чети анын дем алышын тыңшап жаткандай, бир чети сагынып келип, эң жакынынын кучагына кулагандай жатып калды. Адамдын чуркап келе жатканын ал дабышынан билип, бирок ушул ирмемдерин жоготкусу келбегендей, же тигинин жакындап келишин күткөндөй кыймылсыз жата берди. Качан гана Асан жетип жетпей токтоп, ортодо туруп калганда гана карады. Өпкөсү көп, терең-терең дем алган, муштумдарын бекем түйүп алып, бир карасаң жакындоодон жазганып, бир карасаң жанды эрөөлүгө чакырып жаткандай эле. Жан калыбынан кебелбей, тек гана адам баласын суроолу тиктеп жата берди. Анын көздөрүндө «Эмне эдиреңдейсиң?» деген жазуу менен кош эле жадымынын тээ-тереңинде кандайдыр кызганыш да бүлк этип ойгоно калган болчу. «Тур мындай!» деди Асан жан диренде жалбастап. «Тур деп жатам сени!» Жан эми жерде жаткан жарым толкусунда кызмончоктун денесин алып чыгып, «Эр болсоң жакындап көр!» деп биротоло аны ээлик кылып алгандай бекем жайланышып алды. Асан эки жагына кайсактап, колуна илинер бир нерсе издеди. Жыланды үстүнөн алып ыргытып салса эле кызмончок «Ох!» деп ордунан тура калчудай сезилип, бирок сурданып, абалкыдан алда канча каардуу, сүрдү өңдөтүп кеткен жыланга катылууга да абай кара терге түшүп кетти. «Тур деп жатам! Тур деп жатам!» бакырды улан. Жылан кебелген жок. Ызылангандай кыңылдап ыйлай баштады. «Жогол дейм бул жерден! Жогол! Жогол деп атам!» Кызмончок качандыр жыланга куулат, куулат, куулат деген үндөр кулагына жаңыра калып жатты. Жан аны арбап, жыланга айлантып жаткандай, мына-мына кызмончок анын алдынан жылан болуп суурулуп чыга келчүдөй сезилип, бир жагынан буга ишенгиси келбей кайсактады бала. «Ако кыз, өлүп калган жокпу?» Ушул ой мээсине тыг эте калган бала дагы бир эки кадам алдыга жылды. «Кызмончок жеңе! Туруңуз! Кызмончок! Кызмончок жеңе!» Жылан чындап эле Асандын улам берилеп келатканын жактырбагандай сес берип башын көтөрүп койду. Асандын асман жери аңтарылып кетти. Жанарагы эле кызмончок андан да, башкалардан да жардам сурап, жалдырап ыйлап турганда жардамга келе албай, эми баары кеч болуп калганын карап туруу, ал үчүн азаптын азабы, тозоктун тозогу эле. Чөк түшүп отура калып, алынын барынча баркырады бала. «Кызмончок! Кызмончок! Мен сени сүйөм, кызмончок! Мен сени сүйөм!» Жылан селт этип башын көтөрө калды. Ошол үн жинди чаптын ичин жаңыртып,
жер койдун тетүүнө чейин жетип, андан чыгып алып, адыр түздү аралап, бүтүндөй ааламга тарап кеткендей сезилди ага. Мен сени сүйөм. Мен сени сүйөм. Кыз мончок. Кандайдыр белгисиз дүйнөгө сорулуп кетип бараткан келинди да ойготту ушул үн. Кандайдыр белгисиз дүйнөгө сорулуп кетип бараткан келинди да ойготту ушул үн. Өзүн оропчулга алып, кайдадыр алып кетип бараткан түшүнүксүз нерселерден бошой түшкөндөй болуп кетти. Кимдир бирөө үстүндөгү оор жүктү алып ыргытып ийгендей, ийиндери жеңилдеп, тез-тез дем алып жиберди. Кыз мончокко адамдардын, анын адамдарга карата ишеними, сүйүүсү түгөнсө, ал жыланга айланат. Бүү кемпирдин Асылбекке айткан ушул жомогу чынга айланып, келиндин жыландардын түйнөсүнө келе жатканына ишенип, бир чети анаяп, бир чети адамдык азаптардан арыларына каниет кылып, бул жерден жыланга айланган кыз мончокту ээрчитип алып, кайдадыр алыс-алыс кетип калууну каалап турган жандын түйнөсү чак жилекей боло түштү. Дем алганга, адегенде көкүрөгү солкулдап, анан колунун уштарына, бутунун баштарына, кирпиктерине болор болбос кыймыл кирип, андан кийин көзүн ачууга аракет кылып жатты келин. Асан аны туйган жок. Бөк түшүп, түйүнчөктөй түйүлүп, жерде оонап жатты. Кыз мончок. Кыз мончок. Сүйөм сени, кыз мончок. Кечир мени, кыз мончок. Кечир мени. Асан жүрөгүндөгү, жан дүйнөсүндөгү аялуу, алгачкы махабатын ачыкка чыгарып, төгүлүп чачылган сайын кыз мончоктун денесине жылуулук тарап, кубаттанып тирилип баратты. Ошону сезе калган жан жыбылжып, келиндин денесинен жерге түшө баштады. Адегенде асманды көрдү кыз мончок. Улам башка сөлөкөткө айланып, түрмөктөлгөн булуттардан көзүн албай, бала кезиндегидей чексиздикти карап жатты. Мындайда бала жыланда жанында болор эле. Тетиги булутту карасаң, жан, сен экенсиң, дечү кыз мончок. А, тигил болсо, мен. Жан асманды карап, бирок булуттардын арасынан кыз мончокту да, өзүн да көрө албай ооралана берет эле. Кыз кытылдап күлчү. Эми да кыз мончок чубалган ак булаанын арасынан өзүн, жакын адамдарын издегендей көз албай тиктей берди. Ошол эле убакта каяктандыр кимдир бирөөнүн кыңылдап ыйлаган үнүн эшитти. Алыстан угулуп жаткандай үзүл-кесил угулган ошол ый улам дааналанып, ага жакындап келаткан сыяктанды. Канчалык укпай, кулагынын сыртынан кетирип, маани бербейин дегени менен ботодой боздоп, сыбызгыдай сыздаган үн такыр эле басылбай койду. Кечир мени, кыз мончок. Суранам, суранам сенден кечир. Мен сени куткарып кала албаганым үчүн кечир. Жардам бере албаганым үчүн кечир. Бул ким? Демин ичине катып, кимдин үнү экенин ажыратып билгиси келди. Мен сени сүйгөм. Мен сени сүйөм. Мен сага татыктуу болбосом да сүйгөм. Менин алсызыгымды кечир, кыз мончок. Кечир. Кыз мончок дейби? Бүшүркөй түштү келин. Ким бул? Бектемирби? Сенсиз мен кантип жашамак элем? Мага да жашоонун кереги жок. Кереги жок. Жок. Бектемирдин үнү эмес. Үн чыккан тарапка карады. Жакын эле жерде бирөө бир томолонуп ыйлап жатат. Ким бул? Деди оюнда кыз мончок. Буга эмне болгон? Мен кайдамын? Ушуну ойлоп үлгүрө электе, баланын жанында дагы бирөө пайда боло калды. Жандын ирилеңдеген элесин элес булас боолгоду. Жан кайда жатканын, буга чейин эмне болгонун эмес дегендей, көздөрү умаштай ачылып, көмөкөйүндө бир катуу чыңырып алды келин. Жан жерде жаткан адам баласынын жанына сойлоп келип, кудум чагып алчудай, башын алдыга артка күүлөп, сереңдеп калган болчу. Жан ордунан ыргып тура калды келин. Селт этип чочуган жан ыргып секирип кеткендей кыз мончокту карай эмерле калды. Ый дагы тып басылды. Айлана тегерек кулак мурун кескендей жымжырт боло түштү. Жан
анын жорогуна ишенбей жаткандай, таарынгандай, таң калгандай карады. Кызмончок. Сага эмне болду, жан? Кызмончоктун денесин майда калчылдак басып, болор болбос теңселип турду. Бул эмнең? Сен өлтүрөйүн дедиңби? Кантип? Кантип ошого барат элең? Жылан эмне кыларын, эмне деп жооп берерин билбей, ыңгайсыз абалда калды. Жанын коёрго жер таппай, сырттан караган адамга керин менен арбашып жаткан өңдүү, тирмейген көздөрүн тартып ала албай тиктеп турду. Бая кызмончоктун үнүн угуп эле, жагы жап болгон Асан боорун жерден өйдө кылып, кызмончок менен жандын арбашуусун карап талып калды. Болгон күч кубатын боюна жыйнап, эгер деле жылан келинди карай уктулуп, айбаат кылып баратса, береги макулукту так моюндан кош колдой моунта кармап, кысып өлтүрүүчүдөй комдонуп сак жатты. Бирок жылан каккан казыктай болуп катып тура берди. Жада калса көздөрү да токтоп, жансыз эле. Ушул учурда ал: «Булар сени эмне деген акыбалга алып келишти, кызмончок?» деп турган. «Сенин азап чеккениңди көрүү мага жеңилдейсиңби?» Чындап эле, кимдир бирөө мойнунан кармап, кысып жаткандай ызалуу кышылдады жылан. Кызмончоктун дээринен дилгир, сезимтал туюму, анын канында армандарга карата ыза менен кек, жек көрүү кайнап, кайра тартпашудай каарданып турганын байкады. Башын чайкады келин. Бул анын бала чагынан берки адаты. Таш менен урганда аш менен уруш керек деп айкөлдүк, асылдык тууралуу жумокторун айта баштады. Балдарга таарынып, бур куюп келген жан ошого ынанып, бат эле жибип, көңүлү көтөрүлүп, сереңдеп ойноп калчу. А кийин кызмончокту таарынтып албаш үчүн же ага жагыш үчүн канчалык каны кайнап кеткен учурда да сабырдуу, кечиримдүү, чыдамкай болууга үйрөнгөн эле да. Азырда жыландын эмелеки тарамыштай түйүлгөн денеси бошоп, жумшара түшкөн окшоду. Ошондон кийин гана: «Бул ким?» деди кызмончок. Жерде боз ала чаң болуп, алайган көздөрү эле калып, бети башы жаш менен топуракка боюлуп, таптакыр таанылгыс болуп калган Асанды карап. Жан адамдар кеткен тарапты жаңсады. Тигилерден. Алардын өзү тууралуу сүйлөшүп жатканын болгулугондой, Асан ордунан тура калып, үстү башын күүнүп, алдастай түштү. «Сен кимсиң?» деди кызмончок. «Мен Асан», кыргылданган үн менен акырын унчукту улан. «Касендин баласы, Чын Темирдин досу». «Асан, эмнеге жалгыз? Башкалар кайда?» «Кетишти». Кызмончок алымкан жакты карады. Ал ордунда жок болчу. «Алымкан жеңемди алып кетиштиби?» деди көңүлү куангандай. Асан күнөөлүүдөй баш чайкады. «Жок», дыбырап өткүн жаап келди. Жан башын көтөрүп асманды карады. Экинчи китептин соңу.